Biz yoluktuk milyon dördün arasından Harap sizim tazasından Başkaçasın bardığına Жолуктук долбоору 3-чү сезон 2-чи чыгарылышта көрүшүп жатканыбызга абдан сүйүнүп жатабыз десек болот. Ооба, 20 катышуучу. Кыргызындын кыран 10 мырзасы, ошондой эле Кымкабел 10 сулуу айымы. Эфирде баарынын башын бириктирген биз жолуктук долбоору. Ал эми Биз жолуктук долбоорун кечки саат 20:30 бейшемби жума күнү НТС телеканалында, НТС YouTube каналында, Канат Шоу менен YouTube каналында көрө аласыздар. Кызыктын баары ушул жерде бизден алыстабаңыздар. Бакыт издеп Калбаянын изинен биз жолуктук миллиондордун ичинен баштады. Урматтуу көрүүчүлөр, ар бир жети дубанда калктын арасын өзгөчө сүңгүп кирген биздин апамдын чайы десек болот. Бул чайдын даамдуулугунда эмес, адам маектешип чай ичип баарлашууда ошондо чай даамына чыгат экен да. Гүлназ айым, бүгүн сиз экинчи жолу эфирге чыгып жаткандыктан мен сизге куюп берейин чайды. Бисмилляда, бери. Чайды даамдап көрүңүз, чындыгында биз апамдын чайын ичкен үчүн бул жакта чарчабай кечке отурабыз эфирде. Чай ичесиңерби? Чыныңар барбы деле? Кандай экен даамы? Кудайым ай. Мурда каякта эң болбой. Кудайдагы даамда чай болобу? Дегенде чын эле эфирди көрүп атканда апамдын чайы деп кайра-кайра айтканын көрүп, чын эле адамдын ичкисин келтирип айтчу элең. Ошол күндөрдөн айсык кылыптыр. Апамдын чайы үчүн алып берели анда. Апамдын чайы үчүн алып берели. Өтө керемет. Биз көчөгөнкү чыгарылышта кыскачараак биздин жаңы катышуучулар менен таанышып кеткенбиз. Анан бүгүн дагы катышуучулар менен маек курганга аракет кылабыз. Жана кайсы катышуучу өзүн жакшы көргөзө алат, кызыктуу маек куруп бере алат, кайсы катышуучу биринчиден болуп элдердин жүрөгүнөн орун алат болду экен. Бизге да кызык болуп атат аябай. Ооба, баарыбызга кызык. Баса белгилеп айта турган бүгүнкү мүмкүнчүлүк көбүнчө сиздер бири бириңиздер менен жакыныраак таанышуу. Балким мындай жүрөгүңүздөрө бир тык эткен бир нерсе пайда болобу бири бириңиздерге деген сыяктуу. Ооба, көчөгүнү дагы биз өз алдынча таанышып атканда дагы суроо бере албай калышты. Көчөгүнкүнү эстеп көрсөңүздөр, ошол убакта кимге кандай суроо берем дедиңиз? Ким сизге жакпай атат? Ким сизге жагып атат? Кимди билип калдыңыз жөн эле келгенин, кимди билип калдыңыз үйлөнөт деп келгенин? Ошондуктан келиңиздерчи, бул сиздер үчүн ачык маек болсун, эч коркпостон. Микрофонду алып баштайбыз анда. Халык микрофонду Халык мырза алып аткан учуру. Мен суроо бере алайын Фатима кызга. Ой, Фатима айымга. Фатима айым, сиз канча жигитиңиз бар болду эле? Саламатсыздарбы, саламатсыздарбы катышуучулар, кыргыз элим. Менин буга чейин мындай серьезный мамилем болгон эмес. Айтып кеткендей эле кастингден айтып кеткем, мектепте болгон. Бирок ал серьезный мамилеге жатпайт деп ойлойм. Серьезныйынан оноду болгонсо тамаша. Кыскасы опурталдуу деле мамилеси болбоптур, э? Так, анда дагы бир суроом бар. Сиздин жигитиңиз, то есть сиздин талабыңыз, мындай айтканда бою сиздикинен узунураак болуш керекпи же кичине эле узунураак болуш керекпи? Менден узун болуш керек. Кичине узун болсо болобу? Кичине жок, жакшы эле узун болуш керек. Эми ачык эле айта бериңиз да, Халык мырза, мендей деп элечи. Бул например мендей, эми мен деле боюм өстүрсөм болот дечи. 8 сантиметр, азыр 26 чыга элекмин да. Ооба, бул маселени Халык мырза 3-чү сезон аягына чейин боюңузду өстүрүүгө мүмкүнчүлүк бар. Все хорошо, аракет кылабыз. Бекмамбет мырза, келиңиз. Кыз жээг айымга суроо берип кетейин дедим эле. Кечээ угуп калдым эле, ушу бир туугандарым, ата энелерим, ата энем эле бар деп жиберишти депчи. Анан сиз ушу ата энеңиз айткан, бир туугандарыңыз айткан үчүн эле келдиңизби же чын ниетиңизден чын эле ушул жака өзүңүздүн чечимиңиз менен турмуш курам деп келип отурасызбы? Мен өзүмдүн каалоом менен келдим. Негизи өзүм келем деген ниеттер бар болчу, бирок жакындарымдын колдоосу болсо дагы мындай өзүңө ишенип келесиң да. Өзүм дагы каалап чын ниети менен келдим.
Саламатсыздарбы. Саламатсыздарбы энтез жалпыга жамааты, жана парчалар, катышуучулар. Мен суроом Тилек мырзага болмокчу. Кечээнкү эфирде мен билдим, сиз ырчылык жакты алып барасыз, э? Если сиздин келечектеги жубайыңыз, мен кызганам жок, ушул тарап таштап эле койчу десе, ошого даярсызбы? Если сүйүп калсаңыз. Сырттан, э? Негизи мен өзүмдү ырчымын деп деле эсептөйм да. Болгон ошо жерден ырдап койгончу мындай ырчы деп ойлоп калдым. Негизи мугалим болуп иштейм балдар менен. Эгер мугалимди түшүнө турган жубай таандап калсам, дароо үйлөнөм го. Эгер аны түшүнбөй турган болсо, болбойт го деп ойлойм. А негизи өзүмдүн ырчымын деп айткым келбейт да негизи. Мугалимдикке чыгат го дейм. Кыздар чыгат болуш керек. Талапкерлер эгер мугалим балага турмушка чыгам десеңиздер, келсеңиздер болот. Саламатсыздарбы, жалпы кыргыз эли. Менин аты жөнүм Чакенов Тилек. Ысык Көл областында төрөлүп өскөм. Мен биз жолукка келгендин себеби өзүңүздөр билгендей эле өзүмө татыктуу жубай издеп келдим. Себеп дегенде мен дагы татыктуу сүйгөнүмө жарыма жолдош болуп бере алам. Бул долбоордун жакшы жери бул ачык, бүт бардыгы айкын, бүт билинет экен. Ошондуктан мени тандап келген айым дагы мени кененирээк биле алат. А мен дагы бул жерге келгенден кийин мен да ал айымдын кененирээк биле алам да. Жашы болсо 20 жаштан 25-26 жашка чейинки жакшынакай, татынакай, билимдүү, илимдүү, ыймандуу, атенини сыйлай турчу, мени да сыйлай турчу жубайымды ушул жерден күтөм. Саламатсыздарбы, саламатсыңарбы, баарыңарга жалпы салам. Тилек мырзага суроом бар эле. Тилек мырза, сиздин жолугушканыңыз болгон бул убакка чейинчи экинчи сезонго келгениңизде ызычу болгонсуздар, үйлөнө турчу жолугушканыңыз бар болчу да. Ошол ызычууңуз бүттүбү же дагы эле уланып жатабы? Кандай себептер менен бул жака келип калдыңыз? Ошондо биз Динара айымдан эле угуп атабыз да бул жаңылыкты, биз билбейбиз да, э? Аны мен билгем жакшы. Экинчи сезонго келгенде Тилек мырзанын девушкасы бар экен, Москвада экен. Экөө аябай катуу, экөө үйлөнүшмөк экен, анан ошол сезонго келгениңизде катуу ызычуу болгон экен. Негизи туура бияка келгенде да бул тема козголгон болчу. Ушундай ушундай бар деп ал негизи Москвага кеткенден кийин кете электе эле негизи урушпайбыз деп пайда болгон да. Андан ал Москвага кеткен болчу. Москвага да кеткенде анан экөөбүз эки жолго түшкөндөн кийин бияка келгенде анан ортобузга түшүп ушундай нерсе жанагындай нерселер чыр чатактар чыккан болчу. Ал нерсени бүтүрүп эч ага эле бүткөн ал нерсе. А бүткөндөн кийин ушул жака келип отурам. Жок, мен укканмын точносун. Бул жака келгенде ызычуу башталган да. Силер үйлөнмөк экенсиңер. Анан эмнеге келдиң, эмнеге жүрөсүң деген ызычуу болгон экен да. Анан сиз айтыптырсыз, кое тур, мен барып алайын. Кичине чыгармачылыгымды алдыга жылдырып алайын, анан экөө сүйлөшөбүз деген экенсиз да. Эмне? Ал суроого негизи андай нерселер жөндөн жөн эле чыгып кеткен го деп айта алам. Мен анда да айткан болчум, сен ушундай нерсе ортого түшүп туруп айткан турбайсыңбы, эмнеге мындай болду деп айткам да. Эмнеге мындай ортого түшүп атасың деп. Биз негизи бүт бар бүткөндөн кийин эч кандай үйлөнүү деген нерсе деле жок болчу бизде. Бирок жакшы мындай сүйлөшкөнбүз. Бирок мамилебиз жакшы, дагы жакшы болуп кетсе аны үйлөнмөкпүз да. Анан атым чыгарып алайын андай мындай деген нерсе жок болчу. Эгер чын эле тиги атын чыгарып алайын ар жак бери жак болом десе балким мен башка жактан деле чыгарып алам да. Мен бул нерсеге ушу хайп анан тигиндей мындай деген нерсеге балким ушул сезон аягына чейин чыдап койсоңуздар анан ушул жерден эле мындай көргөзөсүз. Көргөзүп койсом кандай болот деп ойлойм да сизге. Динара айымда чындыгы бар, но Тилек мырзага азырынча ишенип турабы. Ооба. Мен Анарага суроом бар. Сен Унарбекти чын жүрөгүң менен сүйдүң го, ошону айтып койчу. Мага эле эмес, баарыбызга. Жакшы суроо бул, жакшы суроо. Ооба. Сомнениеңиз барбы?
сомнение бар болот от кадимгидей. Неге? Билбейм чөтө. Мындай сомнение. Бардыгы мындай несерьёзно сыякта болуп элечи. Серьёзно? Сен мындай типа карындаш болуп жүргөндөй элечи, жанында ошондой болуп эле сезилип алат да. Жок, сизден башка элдин баары эле түшүнүп турат. Анан кийин өкүңөр сүйлөшпөй калгандан кийин кандай сенде сезимдер болду мындай? Жаман сезимдер болдубу же жакшы сезимдер болдубу, кандай? Жок. Анда сезимдер болбойт. Эмне урушуп кеткенден кийин кыйналып, жаман же жакшы болсо, жок, мен урушуп кеткенден кыйналып, депрессияга түшүп отура албайм. Менде андай нерсе жок. А, сразу жашоо күлүп карайм мен. Сразу унутуп коесуң. Ооба. Ата сана. Мен Мээрим айымга суроом бар. Мээрим айым өткөндө ошо бир балам бар деп келди. Сиз айылда мисалы ата-эненин күч баласы, айылга үйлөнүш керек, айылда жашаш керек болуп калды. Ошого кандай карайсыз? Ошол жөнүндө айтып бериңизчи. Саламатсыздарбы? Мен эсе турмушка чыксам, жолдошум менен каякта болсо да жашаганга даярмын. Айырмасы жок, ата-энеси менен баарына мындай кабыл алам да. Негизи мен өзүм бир талапты койгондо ошого соответствовать эткенге даярмын да. Эси мен бир нерсени требовать этсем, өзүм да ошону кылганга даярмын да. Саламатсыздарбы, менин атым Мээрим, мен 24 жаштамын, Бишкек шаарында турам. Буга чейин турмуш көргөм, бир кызым бар. Мен өз талапкеримди күтөм. Талапкериме талаптар 26 жаштан 34 жашка чейин туруктуу жумушу бар. Жашоого чоң аракет кылган, жоопкерчиликтүү, ыймандуу мырзаларды күтөм. Буга чейин бир турмуш көрүп, бир баласы болсо болот. Азыркы учурда азыркы мырзалар баласы менен кабыл алгысы келбейт экен. Мен биз жолуктук үчүн ушун үчүн келдим. Бул жакта мырзалардын чыныгы маскасын чечип, чындап кызы менен кабыл ала турган жигитти издейм. Жана ошондой эле мен ошону да бергенге даярмын. Өзүм да татыктуу эне болуп тарбия бере алам. Сиз эмнеге ушул суроону берип атасыз? Балким сизге Мээрим айым жактыбы сыртынан? Жок, эми ошо көбүнчө айымдардын эмеси ушул да, кээ бирөө баягы ата энеси менен жашабайм, көп баягы айымдар ушундай го. Ошон үчүн мен ошону билгим келди да. Күчү баласы болсо айылга барып жашайлык, ата эне менен десе кандай кабыл алат, ошону билгим келди. Ошол нерсени. А эмнеге именно Мээрим айымдан билгиңиз келди? Менден деле. А эмнеге менден сурабайсыз? Буюрса, сиз эми чекесинен баягы баарыңыздар көп экенсиз, чекесинен сурайм деп ниет кылып атам буюрса. Баарыңарда суроо бар. Келиңиз. Руслан мырза. Мен саламатсыңарбы? Канат мырза, саламатсызбы? Саламатсызбы, кыргыз элим. Сай ойлоп жатабыз го. Биз уйкубуз келди. Гүлнур, Гүлнур э? Гүлнурга суроо берейин дегем. Экинчи сезонун катышуучусу, ар кеңге талапкер болуп келгенсиң э? Просто мен өзүм да көргөм да, биринчи экинчи сезонун баарын көргөм. Анан баягы свадьба эметкен эмелерди көрбөдүк беле? Анан уже үйлөнүп атко деп негизи кыргыз эли күтүп атканбыз. Анан эмне болуп кетти азыр түшүнбөй атабыз да, чын айтканда ошону айта кетсең, эмнеге өкмөр болбой калдыңар? Кененирээк айта кетсең же кандай болуп калдыңар? Саламатсыздарбы? Ал жөнүндө айта кетсем, экинчи сезондо биз Арген Байке менен бир 2-3 чыгарылыш чогуу жүрдүк окшойт э. Ошондо андан кийин болгон да ал нерсе. Мен кеткенден кийин болду окшойт. Рекламага чакырып калган бизди, свадебный салонго тартылып берип койгулачы кийип деп. Ошону эле тартканбыз. Түшүнүктүү, анан просто ошол рекламага чыккан эмелер соц сеттерге чыгып кетти да, анан жаңы чыгып атат да. А биз уже ойлоп атканбыз, аз күндө үйлөнөт экен депчи. Ошондой ой болуп атат да азыр кыргыз элиндечи. Эми аны биз чыгарган эмеспиз өзүбүз. Аны деген ошо баягы чыгарып беришет экен да элдер. Элдер чыгарган аны, биз эмес. Түшүнүктүү болду окшойт э. Түшүнүктүү. Арген, келиңиз. Ассалам алейкум, кандайсыздар? Жаксыздарбы? Мен кыз жүбөккө суроом бар эле. Эгерде кыз жибек, эгерде бир турмушту жаңылып, анан эсил сени сүйүп калып сага келсе, сен ошону менен кабыл аласыңбы же албайсыңбы? И дальше эсил аны бир аз болсо да көңүлүң болуп жактырсаң жашап кете аласыңбы деген суроо берейин дегем. Бир турмуштан келген мырза, ошондой мырза келсе дейт. А талапкер болуп келсе мага э? Албетте кабыл алам. Эми мисалы, турмуш көрдү, көргөн жок деп мен айтып бөлбөйм.
қаул алам, егер де біздіндай ойыз тұра келсе да, анан эми жашоодо деген эзи турмуш курганда деле бири бириңдин оюң бири бириңе туура келсе ошондо болот да турмушчу. Анан турмуш курган, курган эмес деп мен айтып өлбөйм. Эгерде биздин жылдызыбыз келишсе, анда мен макулмун да. Саламатсыздарбы, мен Кыз Жибек, 27 жаштамын, Токтоол районунан болом. Өзүм бул убакка чейин турмуш кургам, балам жок. Мага келчү талапкерлерге койчу талабым жөнөкөй болуш керек, чечкиндүү болуш керек. Жана дагы ал адамдын туруктуу үйү жана туруктуу жумушу болуш керек. Анткени үй бүлөдөгү бул жоопкерчилик эркектин моюнунда болгондон кийин мага үйү жана туруктуу жумушу маанилүү. Мага ажырашкандар келе турган болсо, ага макулмун, бирок баласы жок болуш керек. Баласы бар талапкерди кабыл ала албайм. Менин эркектердеги баалабаган сапатым майдаланган. Майдаланган дегенде бул кичинекей нерсеге, кичинекей сөзгө маани берген, ошол нерсени ортого сала берген эркекти мен баалабайм. Жана туруксуздук, жана чечкинсиздик эркекти кабыл ала албайм. Мени көрүп жаткан, мага келе турган талапкерлер, менин айта кетчү нерсе, мени турган турушум боюнча кабыл ала билген талапкерлер болсо, мен силерди күтөм. Рахмат. Мен суроо берип коеюн. Саламатсыздарбы, баарыңыздарга укмандуу кош убак кечиңиздер менен. Экинчи күнү көрүшүп атабыз уже. Анан бул жерде суроом жаш боюнча эң жаш бул жерде ким? Фатима окшойт. Анара, экөөңүздөргө көрөйүн суроону. Негизи эле просто жаш кезде мындай кыздардын турмушка чыгып ошол нерсеге даяр болушу аз да азырчы. Анан эгер быйыл сиздер прям ушул үчүнчү сезондо жакшы талапкерби же мырза жагып калып сиздерге үй бүлө курууга сунуш жасаса, сиздер ушул быйыл тийгенге макул болосуздарбы? Ошондой ой барбы? Мен жооп берип кетсем биринчи. Жагып калса деп атасы деп атасыз го. Ошо жагып калып бири бириңиздин баягы тарелкасына чөт дейт го, түшүнүп бир көргөндө эле жанагындай сенин адамың экениң мындай билинет го. Эми бири бириңди жактыргандан кийин конечно турмушка чыгасың да. Андан башка даярсыздар э быйыл? Ооба, мен даярмын. Эми айта кетейин, бул долбоорго келгендин максатыбыз ошол деп ойлойм. Мен 21 жаштамын, негизи 21 жаш турмуш курууга өтө жаш деп ойлобойм. Эң туура курак деп ойлойм да, анткени андан улуураак болуп калсаң дагы мындай талаптарың көп, башка турмуш куруу оорураак болуп калабы деп ойлойм да. Мен Фатима, 21 жаштамын. Мырзада адамгерчиликтүүлүктү, туруктуулукту жана эркектик мүнөздү баалайм. Жана мага келе турчу мырза жашоого болгон алдыга койгон максаттары болуш керек. Жана мындай жашоого түз позитивдүү көз карашта болуш керек да. Мага узун бойлуу, айымдарды сыйлаган, күчтүү жана мындай айымдардын эркелигин көтөрө алган жароокер мырзалар жагат. Мен үйдө эркек кызмын, жалгыз кызмын жана ошону жашоодо алдын ала айтып кетким келет. Ошону көтөрө алган мырзаны күтөм. Буга чейин турмуш курбаган болсоңуз жана жашыңыз 22 жаштан 26 жашка чейин болсо, мен сизди биз жолтук долбоорунан күтөм. Мен дагы саламатсыздарбы? Саламатсызбы? Кошумчалап кетким келип атат өзүмө оюмду, жеке оюмду. Көбүнчө мырзалар ушинтип суроо бересиңер да, турмушка чыкканга даярсыңбы депчи. Албетте, могул жерде отурган ар бир кыз ишенген мындай өзүнө дагы тандаган жубайына дагы, то есть кызга көзү жеткен мырза болсо, кыз киши любое время ошол мырзага тигенге даяр. Бул деген ал силердин кыймылыңардан зависит да. Эгер мырза ушунчалык кыйын болуп, анын жашы бизге мындай жашы мынча анча дегенибиз менен бизден кичи болобу, улуу болобу, жоопкерчиликти мен мойнума алам, мен ушундай кылам, мен сени чындап жакшы көрөм, экөөбүздүн жашыбызды мен көтөрүп кетем деген мырза болсо, биз турмушка чыкканга даярбыз. Мен бул жерден азыр ким Динар айымга суроо бергим келип атат. Ойлоп калбагы болот, тиги эми өч алуу үчүн кек сактап берип атат депчи. Менин суроом болсо, сиз негизи бир турмушка чыгып бир балаңыз бар, э?
Ношо жолдошуңуз менен таза накта ажырашып анан бул жерге келдиңиздер беле же ушунун жөнүндө мындай кененирээк айтып коесузбу? Менин деле мындай кулак чалыш болуп мындай экөөбүз негизи бир жакын жерден болобуз да кошуна айылданчы. Анан даже кичинекей эле Кыргызстанда сөздөр аябай тарап кетет. Эми мындай кичинекей кошуна айылда мындай көп имиждер чыга берет экен. Балким мен жөнүндө балким ушагайың балким тура эмес нерсени угуп калдыңыз да. Балким мен деле тура эмес жөнүндө угуп калдым ушул суроону. Балкимби же уктуңузбу ошондой кеп? Уктум ошондой сөздөрдүчү. Чын эле экөөңүздөр эки жолго түшүп келдиңиздер беле же балким таанышып эле келип атасыз. Толук ажырашкан эмессизби? Толук ажырашкан. Рахмат сурооңуз үчүн. Биз жолдошум менен 3 жыл мурун ажырашканбыз. Биз толук ажырашканбыз. ЗАГСты кыктырганбыз. Жолдошум алимент төлөйт. Азыр жолдошум менен просто биз жакшы мамиледебиз балам үчүн. Экөөбүз эки бөлөк жашасак дагы эч нерсе болбогондой катташабыз, сүйлөшөбүз. Ошол нерсе бар. Жакшы. Жолдошуңуз негизи турмуш курганбы азыр? Жолдошум ооба бул убакка чейин турмуш курган, бир баласы бар. Анда мен тура эмес угуп алыптырмын. Сиз да тура эмес угуп алыптырсыз менин жөнүмдөчү. Сиз азыр турмуш курган дейсизби? Азыр турмуш курган эмес, мага чейин бир турмуш көрүп, бир баласы бар. Мен анда тура эмес угуп алыптырмын, балким башка бирөөлөрдөнчү. Сиз да балким менин жөнүмдө тура эмес угуп алдыңыз окшойт. Мисалы ошол жолдошум менен жакшы мамиледеми, сүйлөшүп турамбы деп атпайсызбы? Анан сизге келген талапкерлер ошол нерседен чочуркойбу? Бул нерседен анткени аябай да жакындап кетиш болбойт да. Сиз аябай жакындан сүйлөшөм дедиңиз да. Мен азырынча жакын адамым жок да, таанышып уже турмушка аттанам деген жакын адамым жок. Ошол үчүн сүйлөшүп турам. Эгер турмушка чыгам деп уже жакын адам тапсам, анда жолдошум менен токтойт. Анда балким биз ниет кылар эле, балким сиз жакын адамыңыз кайра жолдошуңуз менен жарашып да калышыңыз мүмкүн экен да. Жолдошум ошондой болду. Бул программага келгенден кийин кечирим сурады. Туура эмес кылыптырмын деди. Кечире алган жоксузбу? Жашаган жокмун. Адам да бир нерсени адам кылса ал адат калбайт экен да. Эми кээ бир адамдыкы калышы мүмкүн, бирок көп адамдыкы калбайт экен. Ал бир нерсе бир кылдыбы ошол нерсени кайталай берет экен да. А мененки ошондон көңүлүм калып калган себептен экинчи жолу кайра аны жашап убактымды кетирип анан убакыт өткөндөн кийин туура эмес кылыптырмын деп өкүнгүм келген жок. Азыр сизге келе турган талапкерлерге эмне деп айта аласыз? Мисалы 100% жүрөгүм бош деп айта аласызбы? Же дагы деле Тилек мырзанын суроосу окшошуп кетип атат да, кичине жакындапчы, чеч албай жүрөсүзбү дагы деле? Жок, мен анте албайм. Мен жолдошум менен ажырашканмын 3 жыл мурун. Бизде эч нерсе жок ортодо, бала эле болбосо бизде мен даярмын. Талапкериңизди күтөсүз? Талапкер күткөнгө даярмын. Мен Фатимага суроом бар. Кое тур эми. Кыскача суроом бар. Бияка, бияк көрө эле. Саламатсыздарбы, баарыңыздарга көңүлдүү эфир. Мен кыз жек айымга суроо берейин дедим эле. Өткөнкү эфирде сүйлөп жатып, баягы өзүнүн өткөндөгү отношениясын эстеп, айтып отуруп көзүнө жаш алганын байкап калдык. Ошол жерде отуруп ошол өткөн отношениясын мындай кандай кой бере албай ошонун ичинден чыгара албай же ошого өкүнүчтө көзүңүздөн жаш чыктыбы же кандайдыр себеп болдубу ошону билели. Азамат, сиз жакшы маанип отурсуз. Жакшы суроо болду. Жок, мен кой бере албай эмес. Эгерде мен жакшы көрсөм адамды, мындай кыйналсам дагы жанды жүрөм да. Болгону баягы адамда мындай айтат го, эң кымбат бул адамдын көңүлү дейт го. Анан болгону мага деген баягы биз эми жашаганыбызга көп болбой эле, мага аябай мындай жаман нерселерди көрдүм да. Анан ошол нерселер менин жүрөгүмдө калып калган да катуучу. Анан мен ушул эми буга чейин деле мен отношенияда болоюн деп таанышканда мындай коркчум да. Анан кийин мындай ошонун кылган нерселери, баягы айткан сөздөрү мындай эсиме келет да. Азыр мен ошол нерселерди баягы менин жүрөгүм ооруп мындай эме болуп кетем да, мындай ал адамды кой бере албай эмесмин, кой бергем. Мен ошол чечимди мен өзүм чыгаргам да. Чогуу жашабайм депчи, мен өзүм чечкем. Ошол кездеги
өзіңіздің жан дүйнеңіздің ауалын елестеткенде ошол кезге түшіп қалғандай болот екенсіз. Ооба, ошон үчүн мен ошол өткөнкү эфирде айтып кеттим го. Бир эле эркек ушу бүтүндөй эркекти мага жаман көргөзүп койгонда мен мындай билбейм, мындай эркек мага сүйлөгөндө деле мен аябай мындай жиним келе берчү да, ошондочу мындай ошол адам сразу мындай элеси мага элестеп кетчи да. Эркектин баары ушундай деген ой келе берчи. Ушундай депчи. Анан мен эч кандай аны кой бере албай эмес, мен ошого даяр болуп келдим. Эгерде мен адамды жакшы көрсөм, мен ошол мындай кыйналып, мындай ыйласам дагы мындай аягына чейин чыгам да. Эгерде мага жаккан жокпу, анда мындай болду, биротоло бүтүрүп анан кетем. Аябай, жаккылса эң жаккылса сүйүп туруп. Сизге суроом бар, сизге дагы суроом бар. Сиз айтып атпайсызбы жана жылдызым келишпесе депчи, сизге атыңыз ким эле? Жок, жок, сиздин атыңыз ким? Кызжыбек. Кызжыбек эже болот. Сиз айтып атпайсызбы, жылдызыңыз келишип калса күйөөгө тийем депчи. Ошо сиздин жылдызыңыз эмне? Башка келе тургандар да биле болсун да. Жылдызыбыз дегенде мындай эки адам баягы айтат да, мен ушуга буга чейин айтчу да, негизи мындай чоңдорчу. Өзүң адамыңды мындай кадимкидей сезесиң депчи, мындай жүрөгүңө кадимкидей жакын болот депчи. Анан мен мисалы мындай андай адамды көрө элекмин да буга чейинчи. Мүмкүн мен көңүл бөлүшпөгөн үчүн көрө элек болушум керек. Анан эми болот го, мындай жан дүйнөңө жакын болот го, жүрөгүңө жакын кабыл аласың го. Анда айтып коесузбу, сиз кайсы айда төрөлдүсүзбү? 12-июнда. 12-июль? Июнь. Июнь? Близнецы турбайсызбы? Ооба. Эгиздерге сонун эме көп жараша турган жылдыздар бар негизичи. Саламатсыздарбы, менин атым Калык, жылым Балык. Мен бул биз жолуктук долбоорго реалити шоу экенин угуп, билип, чын жүрөгүм менен ушул биз жолуктуктан үйлөнгөнгө келдим. Мага кандай кыз керек? Мага шайыр болсо деле боло берет. Главное эме болсо болду, акылдуу болсо болду. Акыл менен башкарган кыз керек. Уруш менен эмес, акыл менен башкарган кыз керек. Дайыма менин жанымда болуп, жаным сен мынтип аласың, жаным сенин колуңан келет десе, мен ошо кыз үчүн чын жүрөгүм менен ошо кызга көп нерсе кылып бере алам. Ошо кызды бактылуу кылганга чын жүрөгүм менен аракет кылам. Мен азыр өзүм 24 жаштамын, бирок мага 18-ден өйдө кыздар келе берсин, 18-ден баштап 25-26 жашка чейин. Бирок сүйүү жашка карабайт дейт. Мага улуу деле кыздар келе берсин, чын жүрөгүмө жакса мен үйлөнө берем. Мейли кызы болсун, баласы болсун, бирок эсиме жүрөгүмө жакса мен ошол кыз менен сүйлөшүп, ошол кыз менен жашап кетем. Мен талабым болсо, кыз болсо иштеген негизи каалабайм да, бардыгын өзүм кылып бергим келет. Баягы жерден аялым болсо, күйөөм мени карабайт деген сөздү уккум келбейт. Мен эмне болсом да, канча бошоготкан убакта дагы мен аялыма подарка берип, аялым жүр муну кылып келбейли, унутпейлиби деп, анан кийин аялым менен да мен өзүнчө консультация кылып мындай сүйлөшкүм келет, договор кылып мындай: жаным, сен неге недовольный болуп атасың, сага эмне жакпай атат жаным деп. Туугандарың сагындыңбы же акыркы бирөөме эмне болуп атасың деп, эмне болуп атасың, эмне болуп атсаң да, анда эсе туугандарыңа барың келсе барып кел жаным, балдарыбызды алып алып барып кел, эс алып кел, акчаңды берип турам деп айтам. Ошо кызды, ошондой кыз мага керек. Башкара болсо акыл менен башкара алсын. Мен ошондо гана кызга баш ийем. А мен өзүм баш ийбейм деп коем, бирок өзүм билбей калам айтып баш ийип койгонду. Мен өзүм да ошондой деп ойлойм да. Анан Фатимага анан берейин э, же азыр берейинби? Жок, Фатимага кыскача болчу да. Кызыбекке бере алганчы, Кызыбек. Фатима до конца бүтүрүпчү. Талашмай же, урматтуу мырзалар, кезек менен. Кызыбек, чогуу жашабай калдык деген түшүнбөй калдык. Ал сенин парниң болчу да, анан ошону түшүндүрө кетсең, азыр элде сомнение болуп калды да. Чогуу жашабай деген сөздөр болуп кетти. Ошону туура түшүндүрө кетсең. Мен ажырашканмын э. Сен ажырашкансың да э? Турмушка чыгып э? Турмушка чыгып ажырашкансың. Ооба, мен ооба, кадимкидей эле турмушка чыгып. Башында айткансың да, эмен бар болчу, парниң бар болчу депчи, анан ошону укпай калып турса көрсөтчү. Жок, эч кандай мен жигит жөнүндө айткан эмесмин, турмушка чыкканды айткам. Сиз адаштырып алдыңыз окшойт. Түшүнбөй калыптырмын мен. Кадимкидей эле мындай нике кыйып эле турмуш курганбыз. Ошону мен уже ал жашоону бүтүрүп бүткөнүнө быйыл уже 6 жыл болот да. Анан дагы бир суроо да, жана ошол мурунку күйөөңдү эстеп ыйладыңбы же жана балдардан кеттим дегенге?
Сен иште ошол үчүн эле адамга ошол да түшүнүксүз болуп калды. Жок, мен негизи эле аган жокмун, болгонумдай ошол нерсе дагы эсиме келип кетти да. Мен негизимде эмоцияга бат алдырам да. Ошо именно жана жумуштан кеткен үчүн эмоция болгонбу же күйөөң үчүнбү? Ошол адамдын мындай кылган нерселер уже эсиме түшүп кетет да. Анан дагы бир суроодо, например, сен канча жыл жашадың вообще? Жарым жыл. Жарым эле жыл жашадың бе? Анан бөлөк эркектерден ошол өзүңдүн күйөөңдүн сапаттарын издебегенге өзүң даярсыңбы? Аны издеп, например, андай эркек табылбайт да. Жаңы адамды жаңы катары кабыл ала аласыңбы? Албетте, жаңы кабыл ала алам. Мен баардык нерсемди бошотуп, жүрөгүмө чыгарып, анан кийин даяр болуп келдим да. Саламатсыздарбы? Менин суроом Адылга. Адылдар айтырын теңегебиз. Адыл мырзага. Негизи бул биринчи сезонду көптөн бери көрөм да, анан экинчи сезондо Адыл эфирден башкача, анан жашоодо мындай бүгүн настроениясы жокпу же бизге көнө албайт дагы, эмнеге маанайыңыз жок? Мага ошондой сезилип атат да. Маанайым жакшы эле. Просто студияга жаңы келип баштаганда кичине шалдырап ысып шалдырап кичине шалдырып атам, а так жакшы эле баары сонун. Витамин жетишпей калып калбайсыңбы? Дароо эле кыздарга суроо берейин дегем. Баарыңыздарга салам. Биз жолуктук проектисине өзүмдүн жарымды тапканы келдим. Мага келе турган менин келечектеги жубайыма койгон талаптарым. Өзүм спорт менен машыккан үчүн ал дагы спортко кызыгыш керек. Тамак жасаганды жакшы билиш керек. Тамакты өзүм жакшы жасайм, бирок жубайым дагы менден да жакшы жасап турса дейм да. Анан орусча айтканда самодостаточная болуш керек. Өзүн өзү камсыздай ала тургандай. Үйлөнгөнгө чейин. Үйлөнгөндөн кийин өзүм камсыздайм. Ага чейин өзүн өзү камсыздап кете тургандай ошондой кыз болуш керек. Алда койгон максаттары бар. Бир жерде иштеген ар дайым жаңы нерсени изденип, ар дайым изденип турган, мени ар дайым колдой турган, баардык жагынан эмнени айтпасам дагы сөз менен айтып, мени баардык жактан сен кыла аласың деп колдоп турган айым керек жанымда. Жашы 18 жаштан 23 жашка чейин. Эң эле улуурагы мен менен тең болсо болот, же болбосо менен кичүү болуш керек. Мисалы сиздер турмушка чыкканы келдиңиздер, анан кийин эркек кишинин финансы жагын кандай карайсыздар, ошол жагыначы. Мисалы үйү болуш керек обязательно, же болбосо обязательно машинасы болуш керек, же бир бизнеси болуш керек обязательно, же болбосо ал нерсеге такыр карабайм деген суроо да. Просто экинчи сезондо дагы кыздар аны эфирден айтчу эмес, бирок сырттан айтышты да, эми чын эле болуш керек да, бирок эфирден айткандан коркот да, анткени деген эл жаман көрөт, тиги деген акчасына эле карай берет экен деп, ошентип өзүн жаман көрсөтө албаш үчүн эфирден көп айталчу эмес аны кыздарчы. Ошону сиздерден билгим келип атат да, баарыңыздарга тийишелүү. Ооба, болгон болгондой ачык. Ооба, болгон болгондой айтыш керек. Ал нерсени мен мисалы жаман деп ойлобойм да, мисалы акчасына карасачы, анткени кызды эле кийин нормалдуу жашап кеткиси келет да, үй болсо эми квартирадан квартирага көчпөй, жашынакка жашагысы келет. Мен Адыл мырзанын суроосуна жооп берип кетейин. Мен турмуш курганга чейин мен ушинтип ойлочумун да. Мага жолдошумдун эч нерсеси кереги жок, биз жашпыз, биз баарын кылып алабыз деп ойлочумун да. Бирок балалуу болгондон кийин таптакыр башкача ойлонуп калат экенсиң да. Эмнеге дегенде мен кызымды жалгыз тарбиялайм да. Бирок азыр атасы жардамдашат, бирок буга чейин мен жалгыз тарбиялап келгем. Ошондо кичинекенденирээк айтып кетейин, биз жолдошум менен үч эле ай жашаганбыз. Анан эки жолго түшкөнбүз. Мен кош бойлуу кезимде кеткенмин, ал убакта эч кандай каралашпай. Кечиресиздер, мага аябай кыйын болгон да. Ошол учурда ойлонот экенсиң да, эркек киши кичине жоопкерчиликти алып баласы үчүн кичине да болсо жардамдашып койсо депчи, аял кишиге аябай кыйын болот экен.
мындай айтканда жөнөкөй эле мындай шымын наскисин алганда эле акча да бул нерсечи. Анан аны алайын десең квартираң келет, квартираңды берсең балаңа бир нерсе керек болот да. Ошол үчүн мен ойлойм да, эркек мырзалар турмуш курардын астында жөнөкөй бир орусча айтканда базовый нерсени кылып койсо жакшыбы дейм да, потому что үй бүлө кургандан кийин ошол нерседен дагы ал майда нерсе болсо деле мындай ошол нерседен уруш чыгып кетет экен дагы, ал чоң нерсеге айланып кетет экен да. Ошон үчүн мындай эркек мырзалар көбүнчөсү айтып калат го, аялдар деген меркантильный болушат депчи. Мен андай нерсеге кошулбайм да, себеби аял киши сразу өзүн баласын ойлонот экен да, мындай келечегин ойлонот экен, эртеңки күн балам эмне киет, эмне ичет, тигинин баласы жакшы нерсе алыптыр, мен да ошол нерсени алып бергим келет деп ойлойт экен да. Өзүң кыла албай жатсаң ичиңден өрттөнөсүң да. Ошол нерсе болушу үчүн мен ойлойм эркек мырзалар ошол нерсени кылып бериш керек депчи. Рахмат ачык айтканыңызга. Эми сизге дагы бир суроо. Жолдошуңуз таштап кеттиби же сиз кетип калдыңызбы? Биз чогуу эле чечим чыгарганбыз. Биз шашып үйлөнүп алганыбызды билип, анан канча жашта элеңиз ошондо? 25 жашта болчумун. Азыр канчадасыз кечиресиз? 28 толдум. Канча ошондо 2.5 жылдай болуп калыптыр да, э? Ооба. 2 жолго чыкканса 2.5 жылдай болуп калыптыр. Эмнеден шашып кеттим деп ойлойсуз мисалы? Эми биринчи бирөө баары талап кылат да, биз жашабай эле коелучу, мен мындай оор турмушка чыдай албай эткенмин деп. Сиз талап кылдыңызбы же жолдошуңуз талап кылды? Мен сага чыдабай калдым же деп. Жок, бул жерде кандай айтсам, биз чындыгында шашып калдык. Биз көп деле сүйлөшкөн эмеспиз. Жолдошум тарап намаз окушкан ушундай адамдар эле. Мен чындыгын айтканда биз үй бүлөбүз мындайча айтканда светский жашоо деп коет го, ушундай болчубуз да. Анан биз андай намаз окуган жакка деле көп чогуу элек. Анан мага аябай айтчу да, мындай чыныгы жашоо никеден кийин депчи. Мен ошол жашоого, ой, ошол сөзгө аябай ишенип алыптырмын да. Анан ошол мурунку жолдошум мага көбүрөөк нерселерди айтып алыптыр. Мен ошол нерсеге көп ишенип алыптырмын да. Көрсө жашоо турмуш башкача болот экен. Менден да күнөө кетти, алдыдан эле кетти деп айта албайм. Ал кыла албай калган нерселерди мен дагы требовать эттим, айттың эле го, эмнеге кылган жоксуң депчи. Ал менин жаштыгым болду деп эсептейм. Ошондуктан биз экөөбүз келишип эле ажырашканбыз, 2 жолго түшкөнбүз. Суроо барбы? Бергиле суроолорун ата. Эми айтып атпайсызбы? Аз эле убакыт сүйлөшүп анан үйлөнүп алганбыз депчи. Канча убакыт сүйлөштүңүздөр эле анан эрте эле шашып алыптырбыз деп атасыз да. Анан канча убакыт сүйлөшүш керек сиздин оюңузча? 1 жылбы, 1 айбы же 2 жыл сүйлөшүп анан кийин үйлөнүш керекпи? Кененирээк айтып кетейин. Биз мен буга чейин Россия жергесинде жашагам. Менин жолдошум дагы ошо Россия жергесинде, бирок башка шаарда жашайт эле. Ал жумушуна байланыштуу. Биз инстаграм аркылуу таанышып эле ошол жактан сүйлөшүп калганбыз. Бир айча инстаграм аркылуу сүйлөшүп жүрдүк. Анан ал мага келди. Биз экөөбүз көрүшүп көрүп ойлодук, бири бирибизге жактык деп. Ашып эле үйлөнүп алдык да, 1.5 айдын ичинде эле 1.5 ай сүйлөштүк. Ошол убакта эле үйлөнүп алдык. Андан кийин биз түшүндүк, что бири бирибиздин жашоого болгон көз караштарыбыз ар кандай экен да. Мындай бир, мындайча айтканда, кемеге түшкөндүн жаны бир деп коет го, биздин жаныбыз бир бала болбой койду да, мындайча айтканда. Мен бир суроо берип кетейинчи. Ошондо сиз анын характери менен келишпей калдыбы же сиз айткандай там байлыгын же бир эмелерин карадыңызбы, мындай финансовый жагын карадыңызбы? Эмне үчүн болбой калды? Жок, мен ошол мурунку жолдошумда эч нерсеси жок болчу. Мен ага айткамдын башында эле мага эч нерсе кереги жок. Жада калса машинасы деле жок болчу, элементарный. Азыр баардыгында эле бар го. Мен айткан болчумун, биз бактылуу болуп жашасак баардыгын бирге кылабыз депчи. Мен ал нерсесине деле караган жокмун, машина үйү жок депчи. Мен азыр деле ошондой позициядамын, бирок орусча айтканда стремительный болуш керек экен да. Саламатсыздарбы, атым Айдана, 28 жаштамын. Өзүм жөнүндө кичине айта кетсем, бир турмуштан жаңылгам, бир кызым бар 2 жашта, Талас областынан болом. Мага келчү талапкерлерге койгон талабым ийманы бекем жана жоопкерчиликтүү болсо дейм. Жана ошондой эле жашоого болгон көз карашымды колдогон жана ошондой эле менин максаттарымды дагы бөлүшө билген адам болсо деп ойлойм. Мен өзүм тараптан ошол талаптарга жооп бере алам.
жаш курагын айтсам, 28, 29 жаштан 35 жашка чейин. Мага келчү талапкердин бир баласы болсо болот, андан ашык 2-3 балага мен жоопкерчиликти алганга азыр даяр эмесмин. Мен Фатима Асромор. Кыскача көрүп, эме да кыскача да, сразу жооп беришиң керек да сенчи. Ойлом отуруп. Акыл менен же уруш менен. Акыл менен же уруш менен. Сразу жооп бер. Акыл менен же уруш менен. Уруш менен деп койсоңуз кутуласыз го сиз. Акыл менен. Акыл менен ме? Ама сурооңуз бар болду. Жок. Эми бир суроо берип көрүңүз да мага. Эми бир суроо берип көрүңүз да ойлонуп. Сурооң жок деп бериңиз. Сиз мага эмне суроо бересиз? Балам деле көңүлүн көтөрүп. Суроо уккусу келип атат Калык мырза сизден. Мага сиздин мнениеңиз эме болот? Керек болот. Жашыңыз канчада? 24. Өтө олуттуу суроо экен. 24 жашта. 24 жашта. Менин суроом бар эле. Болду, башка жок го? Кимге? Калык мырзага суроом бар эле. Мен жана кечигип келип калдым да. Сырттан анан кечигип келип калсам, разделкада кыздар менен отуруп тур да. Анан чачын тарып аткан болчумун. Чыгып кеткенден кийин биз кыздар отурабыз только. Анан дагы кайта кирип алып, биздин алдыбызга отуруп алып, кугуу отурат да, сиз эмне кыздардан бир нерсе уккуңуз келип атабы? Жок, мен кыздардан бирдеке уккум келбей эле баягы жерден. Өзү кандай десем, сырт жакка чыксам, байкелер сүйлөшүп атат өзүнүн темасы боюнча. Нар жагына өлсөм дагы өзүнчө бөлүнүп алып тур дегендей. Анан кыздардын жанына кирип алып. Кыздардын может кыздар жакка кирип көрөйүнчү, может ошол жак интересный экен десем. Силер жак интересный экен да, ошол үчүн силер жакка калып калдым да. Вот сен суроого жооп. Силер жак интересный. Өзүбүз башкача болуп кеттик да. Мен деле башкача болуп кеттим. Мен болсо Калык мырза. Мен Айсулуу айымга суроо койгум келип атат, Айсулуу айымга. Мен негизи көрүп жүрөм Айсулуу айымды абдан сонун өзү. Айсулуу айымдан сурагым келген, сиз кандай талаптагы балдарды күтүп отурасыз? Экинчи сезондон дагы жактырбапсыз жигиттерди, ушу билгим келет да. Айтыңызчы ушу. Ассалам алейкум кыргыз калкым, менин атым Нурлан, Нарын областы Кочко районунан болоомун. Мен биз жолуктук долбооруна өзүмдүн түгөйүмдү тапканы келдим. Менин талаптарым дагы кыздар жөнөкөй, эң биринчиде ата энени сыйлаган, ата энени сыйласа бизди да сыйлайт дегендей бир туугандарды сыйлаган кыздарды күтөм, адептүү, ыймандуу. Ошондой эле жашоодо ар кандай нерсе болот, ысык суук ошого жанында тура турган кыз издейм. Өзүм үйлөнө элекмин, турмуш көрбөгөн кыздарды күтөм. 20-дан 30 жашка чейин кыздар келсеңиздер болот, сиздерди күтүп алабыз. Саламатсызбы, рахмат суроого. Экинчи сезондо жактырбаптырсыз деп айтыптырсыз. Менде экинчи сезондо тандоо көп деле болгон жок. Бир эле тандоо болду. Ал туура эмес инсан болуп калды, мен отказ кылдым. Талаптарым жөнөкөйлүк. Жөнөкөйлүк эле. Жөнөкөй болсо, боорукер болсо, ыймандуу болсо. Абдан сонун. Мен күткөн инсан бул жөнөкөй, боорукер инсан болсо деп күтөм. Анткени бул жашоодо жөнөкөйлүк бул эң башкы жакшы сапаттардын бири экен. Жөнөкөй болсо биз чогу барга көппөй, жокко чөкпөй жашоону алып кете алабыз деп үмүттөнөм да. Ошо ата энени сыйлаганды билген, ата энени сыйласа бул өз үй бүлөсүн да сыйлап биле алат деп ойлойм. Жашы 40 жашка чейин болсо жакшы болот. Үй бүлөлүк абал эми мен өзүмдүн абалыма жараша боло берет кандай болсо дагы. Мен мырзаларда баалаган сапат бул акылдуулук. Акыл менен акылга салып жумуш кылган бул өтө мен үчүн маанилүү. Үй бүлөдө үйдө ылдый нерселер көп болот. Ошол нерсени биргеликте чогуу акылга салып жашоону алып кетсек деп ойлойм. Мен бир суроо берип коеюн деп атам. Бул жерде бир турмушка чыгып, эки жолго түшкөн кыздар экен да, анан ошо сиздерге суроо. Сиздер бүгүн эфирге чыктыңар да, көчө чыктыңар. Анан кайын журт деген баары делечи, сиздердин кайын журтуңар. Тууган тушкан деген бар. Алардын сөзүнө мына даярсыңар да силер, э? Ар кандай сөздөр болушу мүмкүн, ошону бүт мына даяр болуп келдиңиздер, э? Айдана айым, сиз жооп берип коесузбу?
Эч кандай тоскоолдукка карабай ушул жерге отурасыз. Биз турмуштан жаңылып, ысык сууна күйгөндөн кийин ал сөздөр бизге уже тийбейт эле. Майдай эле болду. Анан экинчи суроом анан эгер ушул жерде жылдызыңар келип келишип кетсе, байким жигиттер бир айдын ичинде турмуш курабыз десе, ошого даярсыңарбы? Же дагы убакыт керек деп бул сезон өтпөтөбү? Эгер өзүбүздүн адам болсо тапсак даярбыз. Саламатсыздарбы? Фатима ага суроо берейин дедим э, атын таппай калбадым. Фатима, сен элестетсең, колунда эч нерсе эми? Эч нерсеси жок да, только ушул адам болду. Ошол адам сени жактырды и сенде да ада кичине көңүлүң бар да, бирок эч нерсеси жок. Ошол менен жашап кеткенге даяр белем. Саламатсыздарбы, менин атым Арген, мен 28 жаштамын. Ушул мага келчү кыздар мени түшүнгөн. Мен негизи жөнөкөй жоош баламын. Көбүнчө мени сен көп аз сүйлөйсүң, сен туруктуу эмессиң дешип айтышат. Негизи мен туруктуумун, эсил мени жакшы көргөн, мен сүйгөн адам болсо, мен аны колдоп кетем и дайыма поддержкада жүрөмүн. И анан дагы айтарым, мага келчү кыздар 18 жаштан 28 жашка чейин болот, өзүм менен тең болсо дагы болот. Мен кыздарга койгон талабым мени түшүнгөн жана мен менен чогуу ийгиликтерге жана мен барчылыгымды дагы жокчулугумду дагы түшүнүп билген кыздарды мен күтөм. Сурооңузга рахмат. Мындай кичине көңүлүң бар деп атпайсызбы? Сүйөмбү же мындай эле көңүлүң барбы? Эми бала сени жакшы көрөт да. А сен эми экөөң сүйлөшүп баштагандан кийин эми сүйүшүп кетесиңер го дейм да. Просто азыр сенде да кичине көңүлүң бар да ошого. Жок, эгер кичине көңүл эмес, мен чындап сүйсөм, мен баардыгына эле макул болом деп, баардык кыздар эле ушундай деп ойлойм. Эгер адамды чындап сүйсө, баардыгына хоть айылга барат, хоть эчтекеси жок болсо деле макул болот деп. Жок, суроосу менимче мындай окшойт. Эми көңүлүң түштү, бирок сүйлөшүп кете элексиңер да, бирок дароо билип калдың, анын эч нерсеси жок, өзү эле бар дейт. Андан ары мамиле улап кетесиңби дейт, э? Ооба, ооба. Ойлойм. Сүйлөшүп кетем деп ойлойм. Так. Сиздин атыңыз ким эле? Эмнеге бул суроону бердиңиз? Эмнеге бул суроомду бердиң, айтчы? Эмне үчүн? Эмне үчүн? Эми өзүңдү представить эттиңби же башка бирөөнүбү? Жок, мен өзүмдү представить этип эле, мен просто мисал келтирип айтып атам. Жок, мисал келтирип, ошо мисал келтиргенде эмне точка, именно ошо? Эмесинин акыркы эмеси, неси? Может, өзүмдү, может, бирөөнү, может, башканы. Эмне болсо? Жок. А может, мен жактырып аткандарым, эмне дейсиз? А, сен жактырып атасыңбы? Бирок суроо жакшы болду. Жакшы суроо болду. Ошо суроону эле мен жакшыраак. Ошо суроону эле мен жакшыраак берип коёюн Фатимага. Мындай. Так, Фатима, мына мейли. Мына эмеси бар деп коёюн. Үйү бар мейли. Чоң максаттар бар. Бирок азыр эчтекеси жок. Азыр башка бирөөгө иштегенди жаман көрөт, өзүнө иштегенди жакшы көрөт. Бирок ошо бала сени өлө жактырып калды. Ошо сени бактылуу кылган деген ою бар. Ошондо сен кандай ойлойсуң? Кандай жооп бересиң? Жооп берчи. Ушул суроону эле кайра. Мен жогоруда айтып кеткендей эле, менин көңүлүм болуш керек да, мен адамды сүйүшүм керек. Эгер мен адамды сүйсөм, баардыгына макул болом деп ойлойм да, кыздардын баары эле ушундай. Сен көңүлүң буруш үчүн эмне кылыш керек? Жок, айтыңыз туура суроо. Эмне кылыш керек? Көңүлүмдү буруш үчүн эмес, мага адамдай кандай десем, сырткы келбетин көрүп биринчи жактырышы. Жок, сырткы келбеттен эмес да, кеп просто мындай, мен буйрукка ишенем да, маңдайыңа бир адам жазылат да баары бирчи. Ушул биз жолуктукка деле жөн эле келген жокпуз да, жөн эле адамдар чогулган жок, буйрук менен чогулдук деп ойлойм да. Анан кийин балким ушул жактан мен өзүмдүн адамым табылып калат. Эгер өзүм адамым, өзүм жакшы көргөн болсо, мен баардыгына макул эле болом деп айтам. Сизге чоң атай эле, чоң апа, тайне, тайталарыңызды айткан эмес беле, бетинде калып ар балага тиесиң деп. Жок, айткан эмес. Калк мырза, шашпаңыз. Сүйүүгө да шашпаш керек да. Ооба, өтө ачык сүйлөгөн тарс деп коет го, ошондой мүнөзү бар экен. Өзүн сунуштап атат, мындай биз байкадык. Мындай сиз балким байкамаксаң кыз кылыгы менен болуп аткан чыгарсыз. Бирок көңүлү түшүп калгандай, э? Көңүл түшүп. Кандай кылабыз бул жагын?
Сүйінші ағайын. Уақыт бересі анда, уақыт көргізіп. Екінші сезонның балаларына сұрғар үлі. Адыл мен Аргенген. Екінші сезонында қатыштыңыр. Бұл жаққа үйлену мақсатында келдіңер. Азыр үшінші сезонға қалдыңыр. Үшінші сезонда да үйленбөсіңір. Төртінші сезон, бешінші сезонға қаласыңар бұл, кетесіңер бұл. Саламатсыздар бұл, менің атым Санжар. Менің келе тұрчы айымдарға болған талаптарым. Жашы туралы айтып кетсем, 18 жаштан 26 жашқа чейін. Өзіммен тең болса болады. Андан тұшқары, маға келчу аялдың ең башқы мен көңіл бұра тұрған нәрсесі бұл үйбілөді өзінің ордын білісін қалайым. Әнткені үйбілөді еркектің орды бар, жанашон дәлі аялдың өзінің орды олып. Өшіл өзінің ордын білген, жана мен жанымда жанаша жүріп, менің чоғы келечектегі қиыншылық болуы, жақшы нәрселер болуы, өшілдің бар, менің чоғы ашы өте тұрған айым керек. Үлдейді жөлік болып, өдеді өлік болып тұрған айымды күтім мен. Әнткені азыр құчырда көп қыздар болса, ойлың шатты, жоқ бұларға болса, келін деселі бұларға құл болыш керек, анан еркектерді айтатта, жоқ мен ұғыш керек депші. Албетте, ауға тұрчы да уақыт болды, бірақ ең башқысы, мен іштейбі, іштебейбі, қандай емес болатан, көңіл бұрбайым. Ең башқысы, мен аны қолдайым, оқиым десе, оқытам, алдағы маға мені қолдаш керек. Екөз бір өзде түшінсек, ошыл нәрсе маға ең мәңілісі. Үшінші сезондан таппазам, анда мен сразу кетем, мен сұрттан езде паштайым. Сразу үйленім. Мен тоқтық олайым. Мен дағы үшінші сезондан, егер таппасам, проекттен кетем. Егер үшінші сезонда тап қалсам, бұйырса үйленіңіз. Қалық, сен бастап қойдың аяғын да бір сұрау барды, ақырқычы, сен азыр Фатиманы жақтыра отасың, шын айтқанда, көріп тұрады да. Анан, сен азыр сразу жөз сұрау байсың, мәселі Фатима сен жақтыра баса, сен біз жолықтан өзіңдің жұбайың тап кеткен әрекет қылда. Просто сен азыр подкат қыл отасың, анан, ертең атқыз қылсасы уақытың қандай десем, аз уақытылы ештек айта алмаймын да, просто мен айта отым, мен намерінім, ниетімді, мен ниетімді айта отым. Анда аракет қылып көр. Ошан түшіндіз та, мен ниетімді айта отым. Бақты олып кетті, аракет қылып көр. Мен ниетімді айта отым. Түшіндіз та. Просто ошан, сен ертерек аракет қылып көр дейм да, егер де аткас болып кетсе, анда аткас деп тұр өле, Фатиманы ұнтып тұр, өзі Мен де мұрзаларға сұрау бардам, дай. Екі сұрауым бар. Бірісі, егер қыз бай болса, жалғыз қыз. Бірақ айтса да, мен үйімді жашайыз. Бірақ сілер сүйіп қалдың аралғызды. Ошол қыздың үйінді жашайды біліңір. О, жақшы сұрау. Бірінші сұрауым. Екінші сұрауым. Егер де сілер таңдаған, сілер жақтырған қыз, медийный адам болса, мен елге шығышым керек, көрінішім керек, бейлешім, ұрдашым керек дейт тұрған болса, аға қандай қарайсыңар? Күлінастеге ол болса. Бірінші сұрауын қайра қайра. Мен мақұлымын жашаған қатып тілек. Тілек бұрза көрсе, мақұл дейші дейлі сезілер. Жоқ-жоқ, мақұл деп айтпайым, еркек тіза. Тамаша. Біз жана екінші сезонға талапкер болып келгенде Ақмарал үйім бар деп айтып қойып тұрды. Тілек үйі бар қызға келген тұрбай деп әйелдер айбай ұшындай сөздер айтты да. Мен мұндай көші-көші шыққанда да ұшындай сөздер айтылданан. Жоқ, андай нәрсе қылбаймын ғой деймін. Бізде тілі намыс бар, бізде тілі мұндай. Айыл деле чоң ойдық, намыс көй қылып, еркек қылып тәрбиялады да бізде че. Сүйіп қалсаңыз тодат та берді? Сүйіп қалсам, жоқ бен. Сүйіп қалсам, өзім үйімел апарам. Ешқандай әр жаққа... Кешіресіз, тағы бір сұрау. Егер ошол, сіз сүйіп қалаңыз, жоқ, мен сен үйіңе жашабайым, сен условияң жоқ екен, мен үйімделе жашайыз, десе не алас? Условия бар да мен. Жоқ, негізі сізде жоқ болып қалса? Жоқ болып қалса бі? Так... Жашабайым ғой дейм. Өзім үйіңе жашатам.
Бул суроону жалпы эле бериңиз. Мен үчүн сүйүү жана намыс күчтүү дебейсизби? Саламатсыздарбы? Жалпы мисалы мен эгер аял киши менден көбүрөөк таап, менден бай болуп, мындай болсо мен мисалы сүйлөшө албайт болчумун. Анткени бай кыз, байдын кызы эми жаман эмес, просто эми колунда бар башка чарак болот да. Мен анткени сүйлөшүп көргөм. Бир чоңмун дегенде аны бир байдын кызы менен сүйлөшүп көргөм да, чынында элечи. Менде болгон да андай нерсе. Сүйлөшкөндө сүйлөшө албайт экен, болбойт экен да. Эми может ал кыз ошондой болчу, бирок сүйлөшө албайт болчумун да мен. Башында эле сүйлөшө албайт болчумун. Мен экинчи суроого жооп берейинчи. Эсле кыз таланттуу, анан ушундай жака чыгармачылык жака болсо дедиңиз э, анда мен өзүм колдомокмун. Өзүм жанында турмакмын мен барыпчы. Эсле мондай болуп бир жарым отурса мен жанында барып карап турмакмын да. Анткени ал менин аялым да. Ошондуктан мен өзүм карап турмакмын да, бирок поддержка берет эле. Мен деле ошол сиздин экинчи сурооңузга жооп бере катары айтып кетейин. Мен деле ошол колдомокмун, анткени таланты бар адам эртедир кечкир баягы ачыкка чыгыш керек, ичинде калбаш керек. Баары бир колдоп коштоп ошону мындай өйдө көтөрүүнгө аракет кылышың керек. Анткени ал өзүңдүн түбөлүктүү жарың. Менин келе турган талапкерлериме кое турган талабым таза, тыкан, баса белгилеп айта кетчү нерсе билимдүү, кара тоору кыздар келсе деп күтөм. Кара тоору деген айткан себеби мен мамама жакыныраак караганым себеби мамамды катты жакшы көрөтөм, ошол себептен кара тоору кыздарды көбүрөөк өзүмө жакын көрөм. Өзүм күйөөгө жолдош катары болочоктогу жубайыма бардык нерсени кылам деп абиш айтып атпайм, бирок ошол нерсени кылганга аракет кылам болушунча. Эгерде сиздин жашыңыз 25-тен 30 жашка чейин болсо, мен сиздерди биз жолуктук эфирден күтөм. Келчи бирге гүл куралы көңүлдөн, гүл жыттанып бир көтөлү өмүрдөн. Саламатсыздарбы? Жалпы телеканалынын жамааты Канат мырза жана сиз кыш келиңиз, Гүлназ айым. Бул айымдын биринчи суроосуна жооп берсем, баардыгы эле жашабайбыз деп атат. Сүйүү эгер эки тарапта тең сүйүү болсо, бир жак тараптан эле талап болбойт да. Эки тараптуу талап болот. Ошо эки тараптуу талаптын негизинен анан бөлүнүп бир жыйынтык чыгат. Дал ошол ситуацияга түшмөй сайын эч ким азыр мен мынаны кылам деп жооп бериштин өзү кыйын го дейм. Сиз эки тарап тең карап көргөнгө аракет кылып жашаганга деле даяр экенсиз да, эсле баягы чечим чыгаргандан кийинчи. Жок, эми жашап туруп анын шартын атинесин карай албайсыңбы, туурабы? Жашабастан туруп ошол мүмкүнчүлүктүү үйүнө карай турган кылып түзүп берсе болот да. Жашабай туруп кандай болуп калды ошо? Мындай азыр ал анын үйүнө туруу максатында анын атинеси менен болуу да, атинесин карабы. Анан ал өзүң үйүңдө туруп ошону караганга мүмкүнчүлүк түзүп берсе болот дейм да. Жок, андай болбойт. Жок, атинеси жок, өзүн жагыз эле жашайт бир үйдө мисалы. Анан ошол жагыз менин үйүмдө чогуу жашайсыз деп айтсачы. Жалгыз менин үйүмдө чогуу жашайсың? Кыздын атинеси жок, өзүнүн үйү бар да. Большерак ал андан дагы ошол үйүн дагы продажга койдуруп, өзүмкүн дагы койдуруп туруп, чоңураак үй алып жашаса лучшераак болот да. Ушул эки тараптуу чечим болот го дейм ошондочу. Анан мен жашабайм деп туруп, өз сүйүүңөн ошонун үйүндө жашабастык үчүн өз сүйүүңөн кечип кетүүнүн өзү оор го дейм да. Ал сүйүп атасың да сенчи, бул жашоого бир келгенде сүйөсүң, сүйүүнү канчалап күтүп жашаган адамдар бар да. Анан бир ашонун үйүнө жашабайм деп туруп, сүйүүдөн баш тартып кетүүнүн өзү кыйын нерсе да. Саламатсыздарбы? Атым Шайырбек, фамилиям Алимжан уулу, 27 жаштамын. Мен биз жолуктук долбооруна келгенимдин себеби өзгөчө, өзүм сүйгөн, аялдык сапатка ээ, назик, эркелегенди билген айымды издеп келдим. Мага ылайыктуу же болбосо мени эңсеген айым сөзсүз түрдө студент, жогорку окуу жайды бүткөндүк. Окуган же болбосо бүткөндүгү зарыл. Анткени ал келечектеги менин балдарымдын энеси, балдарыма туура тарбия берүүсүн каалайм. Жана ошондой эле жаш курагын айтсам, жаш курагы 19 жаштан 25 жашка чейин.
Мен сұрам сізге. Өзіңіз айта кеткендей, жашауда мындай болды, біз екі жылға түштік деп мұрынғы мәмілеңізді айта кеттіңіз әлі. Ойлатамда, сіз әлі кече башқа қыздардан ошол қыздың мінөзінде қызды істеп атасып, таптақыр башқача мінөзді қызды сүйіп кете аласып деген сұрау. Абдан соң сұрау олды. Бұл сұрау жауап берсем, мен ошо өткенде кастинг тілі айтқам, білгендер бар. Көп жыл жүрдік негізі. Чығарып, өзіме келіп, ананы жүректен шығарып, ананы ұшыл шешімге келіп отырам. Ұшыл жаққа келіп, өзімнің жақсы көрген қызымды тап үйленіп кету мақсатында. Бұйырса, жүректен шығарғам салысты. Мырзалардыңдай көпчілік мнениясы мындай да, бір қызды аябай жақтырып қалышат, сүйіп қалат, екі жолға түшкеннен кейін қайрелі башқа қыздан ошол мұрынғы отношениясын мінөзін іздей береткен да, ошо оқшош қиялдарын, қылықтарын, ананы таппай эле ошол қыздан жоқ екенін көріп, мындай көңіл қоя албайт та, жақсы деп аракет қыла албайт, андай эмес экен, мындай эмес экен, мен адам эмес окшойт депчи. Ошол мұрынғынын себебинен да, анан жалпы деле жооп берсеңиздер болот. Абдан тура айтасыз, негизи ошондой болот экен. Менде деле ошондой сулча болгон. Ошол сөзүшпөй калгандан кийин деле кыздар менен сөзүшүп жүрдүк. Ошондой эле ошондон өтө албай эле баягы ошонун кылыктары бар да, ар бир кыздын өзүн. Ошентип жүрүп анан ошол нерсени унутуп чыгып анан ушул жака келдик. Ага уже көп жыл болуп калды. Адам деген жашоо тарбиялайт экен, бушат экенбиз. Буюрса, жооп берге кетсеңиз суроого. Баягы эркек ар бир эле жалпы эркектерге суроо берип атпайсызбы мурунку мамилеси жөнүндөчү? Анан баягы жүрөгүнөн чыгарса дагы ойунан чыгара албайт экен да, мисалы жүрөгүнөн чыгарып койгон сезими жок ал адамга, бирок баягы ал менен чогуу жүргөн күндөрү эсте кала берет, аны эч качан унута албайт. Анан баягы чыныгы сүйүктүүсүнө, келечекте жубайына арнаган сүйүүсү, ал баары бир такыр башка, а мурунку болгон мамилеси такыр башка деп ойлойм. Эң туура. Жалгыздык башка салган жүгөнүм бар, жакшы жубай тапсам деген тилегим бар. Биз жолуктук долбоорунда келген соң, жакшы адам жолуктурам деген үмүтүм бар. Саламатсыздарбы, толук аты жөнүм Бекмамбет Нуржигит уулу, 24 жаштамын. Айымдардан баалаган сапаттарым бул жөнөкөйлүк, имандуулук, сулуулук жана эркектин жүрөгүнө жол ашказан аркылуу кетет демекчи, тамакты мыкты жасай билген айымдарды баалайм. Жана мага жактырбаган сапаттар бул өтө көп сүйлөгөн, көп боёнгон жана текебер айымдарды көп жактыра бербейм. 19 жаштан 23 жашка чейинки айымдарды күтөм. Мен жогоруда айтылып кеткен талаптарыма жооп берем десеңиз, мен сизди биз жолуктук долбоорунан күтөм. Жана өзүңүзгө ишенип берсеңиз, мен дагы албетте жомоктогудай жашоо көрсөткөнгө даярмын. Наргиза, сен видеоңду көрүп калдым, 3-чү сезондун эми 2-чү чыгарылышынын. Сен пародия кылганды, ну, кандай десем, жакшы билет экенсиң. Ошо негизи эле мен пародия кылган адамдарды сыйлайм негизичи. Өзүм деле үйрөнгүм келет көп нерсенчи. Анан ошо пародия кылганды өзүң үйрөндүң беле же ким үйрөттү эле? Мен бир нерсени көп көрсөм, мээме сактап калам. Например, жоробек деп кой. Бир нерсени көп көрсөм мындай эсимде калып калат, анан ошону жакшы аткарып кетип калам да. Кийин күйөөгө тийгенде күйөөңдү эрмектейсиңби пародия кылып? Эми көрөбүз. Саламатсыздарбы, менин атым Наргиза, жашым 24, Ысык Көл областынан болом. Өзүм жөнүндө кичине айта кетейин, мен башка катышуучулардан айырмаланып, кичине кезимде төрөлгөндө эле бутуман чыгып кеткен, бир аз аксапасам, бирок сырттан деле карап көрдүм, бирок телефондон таанышканда, башка анан жашоодо жолукканда ден соолугуңа карап коюшат экен. Ошол себептен бул жерде реалити шоу болгондуктан өзүмдүн кандай болсом мен ошондой кабыл алган мырзаны күтөм. Талапкериме болгон талаптарымды айта кетсем, эң негизгиси мени сыйлаган, сүйгөн, эч нерсеме карабай, сенин ден соолугуң мындай экен дебей, наоборот, мени көтөрмөлөп,
көтөрмөлөп жүргөн мырзаны күтөм. Талаптарым деле чоң эмес, болгону өзүнө мени көтөрүп, жокчулукту билгизбей жана сыйлап эле турса, калганын бардыгы ойдогудай болот. Талапкеримдин жашын айта кетейин. Менден 10 жаш улуу болсо болот, 1993 жылга чейин. Жана өзүм турмушка чыкпаганына байланыштуу мен дагы турмуш көрбөгөн мырзаны күтөм. Кайра эле Фатимага келели. Экөөбүз билип аткандачы, менин жүрөгүм дүкүлдөп атты да, кадимкидейчи. Агача, мен сени вообще эле карабай айткам. Эми көрдүм, карадым, бирок вообще кандай десем, мага туура келбейт деп карап аткам да негизичи. Анан кийин жана экөөбүз билеп көргөндө түшүндүм, экөөбүз боюбуз тептен окшойт. Сен боюң узун, өзүң боюң узун кыз экенсиң негизичи. Сен ошо менин суроом, чёткий суроом. Сен жүрөгүң дүкүлдөдүбү экөөбүз билегенде? Жок, чын айт, чын айт ошо. Кичине бир сезим болду да турабы? Бир жүрөгүң дүкүлдөп все равно шайың кетти да турабы? Канаке Фатима? Катуу айтып алыштан коркуп атам чындыгында, бирок жок, эч нерсе болгон жок. Жок эми чындыкты эле айт да. Жок эми дагы бир жолу айтып көр да, туруп. Жок, дүкүлдөгөн жок. Фатима, кичине дүкүлдөгөн жокпу? Эгерде өзүңүз деле көрүп атасыз, эми сизге подкат кылгандай эле болуп атат го, Калык мырза. Жок, мен подкат кылган жокмун, мен жөн эле сүйлөшүп атам. Жок, эми ошондой эле болуп атат да, туурабы? Жок, подкат эмес, эч кандай подкат эмес. Жөн эле просто сүйлөшүп атам. Жүрөгүм дүкүлдөдү депчи, туурабы? Жөн эле адамдын жүрөгү дүкүлдөйт да антип. Ошо. Эгерде сизге Калык мырза сунуш кылса, чай ичип келүүгө кандай кабыл аласыз? Чай ичип таанышуу. Оор суроо экен. Калык, өзүң эле суроо берип койсуң ушул суроону. Экөөбүз чай ичип келбейлиби? Же эси чай ичкиң келбесе кеттик эртең эмеге, паркка. Мен деле өзүм негизи чай ичергенде негизи апам чайын эле ичем, а так башка чай иче албайм негизи. Анан апам чайын ичип алып мейли парктан бир айт айтып келели. Эсе башкача кааласаң, эми кандай десем, экөөбүз аны сүйлөшүп чечип алабыз. Калык мырзаны ошо макул болуп атат, дейби? Жөн эле чай ичип таанышалы деп атат. Анан таанышасы, анан келгенде айтасыз да ошол жообун. Жок, негизи адамды бир көргөндө эле түшүнөсүң да, мындай сага кандай десем, бир көргөндө эле баары билинбейт да, туурабы? Жооп береби депчи мындай. Бир көрүп түшүнгөн үчүн мына көптөр үйлөнбөй калып атат да. Ошон үчүн адамда ички сезим менен билиш керек да балким. Мен өзүм канатка экенин туура айтты. Күтөм деп ойлойм да. Азыр. Кандай дейсиң, дагы жолу айтылып койсун. Суранам сенден. Талапкер эле күтөм деп ойлойм. А мен эле азыр талапкер күтөр, бирок көрөбүз айтайын. Өзүн сезимден тайбай турганын билгизди. Сиз талапкер күтөм деп калдыңыз. Демек сизге калыкка окшогон шайыр, ачык мүнөз жигиттер эмес, сизге мындай оор мүнөз, орусча айтканда окшогон деп серьезный жигиттер жагабы деген суроо да. Учурдан пайдаланып анда талаптарын айта кетейин. Ай, талаптары күчтүү биздин катышуучулардын. Талабыбыз тугалы. Кандай мындай келбет тууралуу айтайынбы же? Бардык тууралуу айтам. Бардыгын, кандай талаптар болсо? Мындай келбет тууралуу айта кетсем, менден бир аз узун болуш керек, узун бойлуу. Кандай десем, жок, келбет тууралуу деле, негизи адам келбетинен көп нерсе зависит этпейт деп ойлойм. Мындай мага мындай оор мүнөз айтып кеттиңиз го, оор мүнөздүү, мындай көп сүйлөбөгөн. Мен негизи өзүм шайырмын да, өзүм көп сүйлөйм. Мен мындай көп сүйлөп жүргүм келет да, менин жанымда болсо серьезныйраак болуп бир болсо деп ойлойм да. Аны оңой эле чечип алабыз, сен бүгүн тамашалай, эртең мен тамашалайм. Среда, понедельник. Калык шашпайбыз, сезимди билдириш үчүн шашпайбыз. Качырып алабыз анан. Сабырды болуңуз, эртең деле күн бар. Мен бир суроо берип коеюн, Динара айым сизге, анан Анар аса өкүңөргө тең сразу течелүү да. Саламатсыздарбы, менин атым Руслан, мен 36 жаштамын. Мен өзүмө түбөлүктүү, өзүмдүн жүрөгүмдүн ээсин издейм. Жашка талабы 25-26-дан 33-34 чейинки кыз келиндерди күтөм. Мурун турмуш көрсө дагы, эгерде экөөбүздүн мамилебиз келишип кетсе болот, албетте
келсеңиздер болот. Мен азыр бир жолуктук программасына тартылып атам. Сүйлөшүп көрөбүз. Мен үчүн аялдын улуу сапаттары бул жөнөкөйлүк, акылдуулук, үй бүлөгө таза болсо, балдарына таза болсо. Эң биринчи ата-энесин сыйласа, мен ата-энем да сыйлайт. Дагы уланта кетчү нерсе, мен мурун өзүн турмуш көргөм. Кандайдыр бир себептер менен жашабай калганбыз. Турмушта өзүмдө опыт бар, жакшы күйөө болуп берем деп сөз берем. Анан тышкары аял кишиге талабым мурун турмуш көрсө дагы бир баласы менен болсо, балким эсте жакшы сүйлөшүп кетсек болоттур. Бирок баары ошол өзүсүн сүйлөшкөндөн зависит этет. Келсеңиздер, таанышып көрөбүз. Например, жактырып калдыңар да, бир балага жолуктуңар, биз жолуктуктан жолуктуңар деп коелу мисалы. Анан өкөңөрдөн бири-бириңер сүйүп калдыңар, баягы үйлөнүү эмес болоюн деп атат, үйлөнөбүз деген ниетте сүйлөшүп атасыңар, кыз жигит немеге өттүңөр. Бирок ал айтат, үйлөнгөндөн кийин бир эки жылдай, үч жылдай мен апамды багышым керек, ал мындай ооруп атат десе, ошого даярсыңарбы? Мен макулмун. Ошону бакканга апасын. Ооба. Сизчи, Динарайым. Мен кайненемди бакканга даярмын, анткени мен өзүм апам жок, чоңойгом. Анан кайненемди апа кыла алам деп аябай неметчүмүн да, мечтатечүмүн. Макул. А сиз анар эмнеге макулсуз? Себеп, эмне себептен макул болдуңуз, ошо себебин айтыңыз да. Мен өзүм чоңойне чоңойтанын колунда чоңойгон кызмын, ошон үчүн. Саламатсыздарбы, менин атым Анара, 20 жаштамын, Жалабат областынан болом. Мен талапкериме койгон талаптарым, эң эле аялзатын сыйлаган, жумушу бар, бутуна турган, өзүнө ишенген, чечкиндүү мырзаларды күтөм. Мен күткөн мырзалардын жашы 22 жаштан 28 жашка чейин. Эң эле мен мырзалык сапатты сыйлаган, акчасы көп болуш керек, бизнеси бар болуш керек. Ошол бутуна турган аялзатын сыйлаган болуш. Негизи эле менин бала чагым мындай мээримсиз, камкордуксуз өткөн, мындай ата мээримин мындай сезген эмесмин. Эл айрым азыр. Ушун тартатасызбы? Атамдан көрбөгөн мээримди, камкордукту бериш керек. Ошол. Башка сүйлөй албайм. Апалардын батасын алгыңыз келет. Жакшы. Биздин катышуучулар аябай идеальный эле сезилип атат мага. Мен жалпы айымдарга суроо бергим келип атат. Турмуш курганга көзүм жетсе, ошол мырзага деп атасыздар да. Анан турмуш курабыз деп атасыз. Мен ыраазычылык берем деп атасыздар да. Суроо мындай. Ошондо сиздер кантип көз жеткиресиздер ошого? Мисалда. Ошо көз жеткенге чейин кандай процесстерди өтүш керек? Ошо кайсыл нерселерди кылыш керек, сиздердин кайсыл нерселерден өтүш керек? Мен бойдоктордун кат. Азыр. Мен жооп бере кетейин. Негизи баладан көбүрөөк зависит этет ал нерсе. Эгерде мындай баладагы эми үйлөнүш ал жана эмне эле кыз сүйсө калат, бала сүйсө калат деген сөз бекеринен айтылбаса керек деп ойлойм. Бала тараптан көбүрөөк аракет кылышы керек. Эгерде көз ошо баланын көзү жетсе, ушул кызды алам мен десе, анда алат го деп ойлойм да. Менин оюмча. Саламатсыздарбы, менин атым Гүлнур, мен 24 жаштамын. Менин оюмдагы мырзалар бой узун, келбеттүү, оюна бою жарашкан, жылдыздуу балдарды күтөм. Жана сапаттарын айта кетсем, ачык мүнөз шайыр балдарды жана жоопкерчиликтүү, адамгерчиликтүү сөзүнө жооп бере алган мыкты келишимдүү жигиттерди күтөм.
Эгерде сиздин бул жашоодо максатыңыз жок болсо, үйлөнүү тууралуу оюңуз да жок болсо, анда мен убактымды коротуп келбей эле коюңуз. Айтулуу айым, сизден жооп күткөн элем негизи. Мен айта кетсем болобу ушул суроого? Кыз сүйсө калат, бала сүйсө алат деп атпайбы? Анын мындайчуларды көргөм. Бала сүйүп, болушунча толгон-толо белектерди берип, артынан чуркап, бирок кыз тараптан эч кандай баягы ответ болгон эмес да. Жооп болгон эмес, жок, таканты ачышпай деп эле сен мага жакпайсың, баштан эле жакпайсың деп койгон учурларды көргөм да. Анан суроого дагы айта кетсек, баягы силердин талабыңар айтып атпайсыңар көзүбүз жетсе деп, анан силердин ошо көзүңөр жеткен эме эркектин чуркаган баягы толгон-толо белек кылып же силерге кылган мамилесинен билинеби же сүйлөшүп баштаганда эле баягы мамилеңердин башында эле баягы жаңы симпатия сезимдер пайда боло баштаганда эле билинеби? Ошо баладан билинет ал. Демек толгон-толо белектерди берип койсо эле ал сүйүүнүн белгиси болуп силер ошого даярсыңарбы? Белек эмес айтып атпаймынбы? Эми ошо сүйөрүн далилдеш керек да. Мен жооп берип кетсем болобу? Кантип далилдеш керек? Ошо белек мененби? Мисалы эми ал белек берген адам сөзсүз жакшы мамиле кылат, баягы акыбалыңды сурап турат, кандайсың, жакшы, баягы эч жериң ооруган жокпу деп сөзсүз түрдө жакшы мамиле сүйлөп, жакшы мамиле кылып, анан жакшы белектерди берип турат да, жакшы көргөн адам. Анан силер ошол адамга демек макулсуңарбы? Мен жооп берсем болобу ушул сурооңузга? Негизи ар кандай мырзалар болот экен да. Кээ бир мырзалар ушундай аябай мындай белектерди берип, кымбат белектерди берип, аябай көзүн карайт экен дагы, бирок кайра туруп-туруп аны мындай милдет кылгандай эле сурайт да, мен сага ушундай кылып атам го, көңүл буруп атам го, сен эмнеге мени карабай жатасың дегендейчи. Ал мындай орусча айтканда заставить эткендей эле да, мындай могул жерде чувство вины калып калат да, ушунун белегин алып алдым эле, буга кантип жок деп айтам деген сыяктуу да калып калат да могул жердечи. Ошол үчүн ошондой нерсе болбош үчүн мындай кандай айтсам көңүлдөн айым ал сездирет өзү элечи. Ал подарогун алдыбы, алгандан кийин жакса анда кийин дагы уланат да мамилечи, жазса жооп берип, жакшы өзүң кандайсың деген сыяктуу. Если жакпаса мындай эле муздак мамиле кылып коет да, бере бер подарогуңду мага эмне деген сыяктуу да элечи, ошондон түшүнсө болот да. Анан көбүнчөсү мырзалар ошол нерсени түшүнбөй калышат экен да, мен подарок берип атам, ал алып атат го, значит көңүлү бар да дегендей элечи. Ошо анан подарокту алып алып мага көңүл бурбай жатат деп туура эмес ойлоп калышат экен. Жок, токтосоз, мен ушул темага сүйлөшүп кетейинчи. Негизичи сиздер эркектер да кичине көбүрөөк кылыш керек, көбүрөөк эмеде болот, бирок сиздерден дагы көп нерсе зависти этет да. Негизичи сиз кандай десем, баягы жерден үйгө келе берсем күнүнө кайсыкана менен подарка мана алып кел деп, ошентсеңер баягы жерден каякта подарка, баягы жерден машина айдап барып кечке жумуш, мейли жумуштан келдиң, жумуштан келгенден кийин баягы жерден келейин деп атып подъездин алдына келип туруп ойлоносуң, ал баягы дагы урушуп баштайт депчи. Анан баягы жерден андан көрө башка жака барып келейинчи депчи. Если мындай аялың болсо кандай десем, акыл менен, жана Фатимага суроо берип кеткендей эле, акыл мененби же уруш мененби дегендейчи. Если кандай десем, акыл менен болсо баягы жерден кайсы жерде болбосо да, кайсы кыз жабышып атса да, кайсы кыз көз кылышып атса да, баягы жерден аял эмне истейт? Аялым ушу менин үйүмдө тосуп алат, ушу аялыма ушул подарканы алып барып берейинчи чын жүрөгү менен депчи. Негизичи анан калп мырза, сразу эле баягы эмеде бергендер болбойт. Сиздин берип аткан сурооңузга караганда ошол жашоону басып өткөндөй берип атасыз да. Ошо үйдө аялыңыз күтүп тургандай, жок просто ошо тема боюнча кандай болуп атат да, кандай болуп калды? Мен ошо женский психологияны көп окуйм да негизи. Ошо окуш керек. Женский версияны да изич айтатким келет да негизи. Ошо китепти сиздин үчүнчүсүн окуп бүтүп калдым. Суроо жообуңуз айымдар ыраазы болбойт деген турасызбы? Жок, айымдар белек берсе деле кайра сурай берет үйүңө барсаң. Жок, ошо нерсе. Айымдар ыраазы болуш үчүн өздөрү аракет кылса баягы жерден. Жана эмне бирди жакшылык кылып койгондо сүйүнөбүз го кадимкидейчи. Калып мырза, мен жок. Кадимкидей сүйүнүп калабыз го, тыйын деле көчөдөгүлөргө берип койсок деле бирде кылса. Мен муну кылып койдум деп жаман ичиңе жаман сүйүнөсүң. Ошондой эле аялдардан баягы кичине аракет кылып койсо, аялдарга анан подарок алып келсе, аял болсо ошо жерден ушу мен аракет кылган үчүн мага подарок берип атат деп кадимкидей жүрөгүндө эме болот да мындай. Калып мырза, сизге мондай жооп берет элем да. Азыр сен үйлөнө элексиңер да,
Андай, бәлким байкеңиздин жашоосун айтып берип атасыз, бәлким билбейм, кошунаңыздын, таанышыңыздын ошонун жашоосун көрүп айтып берип атасыз болуш керек да. Бирок азыр мындай да, эгер жигит аракет кылып атса, азыр бардык жыйынтыгын кыздар болсо мындай аракет кылсын, ошонун аракетине жараша мен анан ошого жооп берем деген ой бар да биздечи. Мындай аракетке берекет да, чындап эле келгенде кыздар аракетине карайт, канчалык подаркасын береби, көңүлүн жазабы, эмне кылат, ошолордун баарын жыйынтыгын биз үйлөнүүдөн кийин жооп берсек деген ойдобуз да. Анткени азырчы мен айта кетейин, ага чейин требовать эткен ал эрте. Саламатсыздарбы, мен атым Айтурган, жашым 28. Бул долбоорго мен өз төгөйүмдү таап бактылуу болсом дейм. Мен ойлойм, үй бүлөнү мырза башкарыш керек, мыкты кожоюн, өзүнө ишенген, туруктуу, чечкиндүү мырза болсо, жанында назик болуп, келин болууга даярмын. Мен күткөн мырза жашы 35 чейин туруктуу жашоого максат койгон чечкиндүү мырза болсун дейм. Мен өзүм ачык мүнөз, назигирек келген айыммын. Мени өзүңүзгө түгөй катары көрсөңүз, сизди күтөм. Мен да общий кыздарга суроо бергим келип атат. Негизи балдар эки типке бөлүнөт да, билесиңер э. Бирөө романтик, бирөө романтик эмес дегенде. Анан кээ бирөө мисалы романтик эмес да, гүл алып бербейт сиздерге, подарка алып бербейт, бирок үйлөнгөндөн кийин ошол нерсени кылат да, ошондой адамдар бар. А үйлөнгөнгө чейин ошондой шоколад, торт, гүл алып берүү эле эметип жүрүп, үйлөнгөндөн кийин уже анын унутуп калат. Силер ага кандай карайсыңар ошондой жигиттерге? Силер ойлоп атасыңар жакшыбы дейт же, никеден кийин алып берем деген бала жакшыбы дейт. А силер айтып атасыңар, көңүл буруш керек бизге, мындай алып бериш керек эмес, анан биз ошолор менен сүйлөшөбүз деп атасыңар. Анта албаган жигиттер бар, бирок сүйүүгө бекем, үйлөнгөндөн кийин баарын кылчу адамдар бар да толтура. Мен ошону сурагым келет да. Карасам азыр бүт эле баягы подарка берип көңүл бурса, биз ошолор менен сүйлөшөбүз дегендей тем болуп атат да. Нурлан мырза, мен сизге жооп берип кетейинчи. Мындай да, негизи эркек мырзанын көңүлү бул жөн эле эшикте жөн эле гүлдөр өсө берет да, бесплатно да алчы. Ал сүрөткө тартып эле, жан бүгүн ушул гүлдү көрдүм, сага окшоштурдум деп койсо эле, биз бактылуу болуп калса бир күн кечкечи, мен ушул гүлгө теңептир, мен ушундай назик татынакай турбаймынбы деген сыяктуу дайчы. Анан вот сурооңузга жооп берип коеюн, бул никеден кийин кылып берем бардыгы деген нерсе, биз бардыгын ойлойм, бирок өзүм менин оюм бул никеге чейин бул эркек мырзам кылган отношениясынан бизде ой пайда болот да, бизде чечим пайда болот. Бул мага ушундай аяр мамиле кылып атат, бул менин көңүлүмдү карап атат, значит үйлөнгөндөн кийин бизде мындан дагы жакшы болот деген эме келет да биздечи, ишенич келет дагы. Анан биз ошол адамга ишенип анан турмушка чыгабыз да, анан бизге айта берсе да, допустим мен бардыгын кылып берем, путешествияны кылам, алтын бриллиант тагам, бирок үйлөнгөндөн кийин десе, алга биз кантип ишенебиз? Чындыгында айтканда доказательство жок да. Баарыбызга эле түшүнүктүү дейм, кыздар деле айтып атат жанатан бери, ооба мен жакшы көрүп калсам даярмын. Мисалы бизде тамашалуу деле видеолор бар го, мисалы биринчи кыз биринчи жигит менен жолугат да, бир эле кызчы, ал жигит менен жолукса, ал жигит аябай идеальный болот, курсагын тойгузуп, тамак алып берип, отуруңуз, келиңиз, ичиңиз, үйүнө жеткирип барат да. А экинчи жигити бар, барганда че там акча өтүп турчу жаным, кредит жоп алайын дейт да. А көбүнчө кыздар ушундай балдарга тийишет да, ошон үчүн бул сезим деген бөлөк экен да. Демек сезим менен белек менен эле ала албай эткенсиң, кыз эгерде сүйүп кала турган болсо, ал баланын характери кандай болсо деле турмушка чыкканга даяр экен да. Ушу менен жыйынтыктайлы. А менин суроом мындай да, сиздер эми бияка келдиңиздер, балким бияка катышуучулар арасынан бирөө менен жылдызыңар келишип кетти, буюрса той болгон атат да. А жигит айтып атат, кел ушул тойду мындай жөнөкөй эле кылып өткөзөбүз. Жакшы суроо. 400-500 кишини чакырбай, ресторан кылбайбыз, жөн эле айылга барабыз, баарыбыз эле айылдыкпыз го дейм э, баягы жактан. Нике кыйын. Айылдан эле нике кыйтып атабыз, илгери бар эле го ушундай. Жөн эле бир туугандарды аксакалдар чакырып бата алабыз, ошого кандай макулсуңбу десе, сиз кандай баарыңарга суроо ушул. Бирок илгерки тойчу Тилек мырза укмушотчу, 3 күн 4 күн той болчу илгери. Азыр ишине кыскарып атпайбы, 1 күнгө ресторан болот. Билемдерге аттарын жазалы э. Азыр наоборот ушундай минимальный кичинекей тойлор өтө баштады да баягы. Бирок жакшы суроо бердиңиз. Ооба. А то бияктан эме болуп атат да, бизди көбүбүз эле биякта 30-дан ашып калган чоң эле кишилерге мындай че то не то суроолор жөнүндө мындай убактысыз короп атабыз да, андан көрө мындай маанилүү суроолордун үстүндө иштесек жакшы болобу дейм да, жигиттер кандай дейсиңер?
А то уақыт өткізеді екен, ұшу мен жүрді әлетсіз. Анан дайындардан жоп болсын. Манилі сұрау. Бұл сұрау. Көптен бала ұшыл үйленімді ақша чоғылтып жүрлі үйленмей жүрді да. Гүлнұрайым өлі жоп бүрірі, Айсулайым, келіңіздер. Сіз ұшынды үйленіп, бірақ расход азырақ болсынды отасы. Жақындарын әлі чақырып. Оа, егер кебірі бар да, көпчілік әлі да, соның дүңгірігін той бер олып, бір жыл болу, даже 10 жылдан кейіндер ажырашып кеткендер бар да, той беріш, чоң той беріш оңой, бірақ жашап кетіш қиын да. А сіз че? Менің шешімім, мен ошол расход кетірген ақшаға, лучше давай өкөзім оны алабыз, үйдер соңып ремонт алабыз. Ну, маған мындай жөн эле мындай расход керек жок деп эле айтмакмын. Маанилүү. Бирок элдер келип кошумча өрбөсө дар. Кошумчалап койсок болобу я? Жооп алып коелу азыр. Мээрим айтам. Мен ойлойм, ашыкча расходтун кереги жок. Негизи анын мүмкүнчүлүгүнө жараша да. Эгерде мүмкүнчүлүгү жок болсо, айырмасы жок. Кичинекей мындай эң башкы ата энебиздин мындай батасын алып, макулдугун алып, мындай чыныгы сезимдер менен үйлөнсө мындай жакшы го дейм да. Жөн эле расход кылып анан бир ай жашап дагы ажырашкандар бар. Ошон үчүн ал өтө деле маанилүү эмес. Эң башкы до конца жашап бактылуу болуп кеткенде деп ойлойм. Ким өзүнүн оюн ачык айта алат? Мен мисалы аппапак үлпөт той кылып ресторанда 200-300 кимдик той менен чыккым келет депчи. Мисалы коркпой эле айтыңыздар, анткени бул ниетке жараша да. Мисалы үчүн мен сиздин сурооңузга бел жооп берип кетейин. 30га чыгып калдык, мындай жакшына суроолорду берели деп атасыз да. Анан тойду мындай кичинерээк кылып эле өткөзсөк деп атасыз. Ошо 30га чыгычекте сиз чоң дүңгүрөтөм той кылам деп акча неме кылып жыйнайсыз да турабы? Иштейсиз. Анан бул жака да келип олтурасыз. Негизи дейт. Негизи эле да. Анан башкалар той берип атат, анан кийин эми жашооңдо бир жолу жана акыркы жолу аппак меникисиң да. Ошону кантип кийбей коесуң? Мен мисалы үчүн кийет элем, той кылышка. Ийип алып деле үйдө отурса болот го да эми төрдө. Жок, мен анда жок. Андайга макул эмес. Тилек, сиздин өзүңүздүн оюңуз ушундайбы, кичинекей той берейин деген? Менде мен башында ушундай айткам да, тиги кастингке келгенде ушундай кылып өткөзсөм, балким мен менен неге өткөзүп атам? Менде Кудайга шүгүр эле да. Бар эле бар. Баягы карым катнаш да бар. Мен аларга да берип келатам, мен деле алардын алдын келет да, мисалычы. Бирок ошол нерсени үйгө деле чакырып өткөзсөк деле деги жакшы болобу деген оюм бар. Анан менин дагы анча-мынча тааныштарым бар. Бирок акчасы жок, жумуштары жок дос балдар бар да. Эми досту эми мындай тааныштар бар. Анан эмнеге үйлөнбөй жүрөсүң эми деп атасыз? Ушундай жумуш жок болуп атат, акча жетпей атат үйлөнөйүн десем. Же болбосо кыз жок болуп атат дешет да. Анан балким ошолорго балким биз үлгү болот белек деп ойлойм да. Бизде мисалы бүт эле Кыргызстан вообще эле көрүп атпайбы? Мисалы чыгып туруп экөө чыгып туруп ушул жерден жөнөкөй той өткөзүп, мисалы соцсеттерге чыгат, жак бияктарга чыгат. Айылга барып мындай жөнөкөй той өткөзүп, мына монтип деле үйлөнсө болот турбайбы деп аларга пример көргөзсөк кандай болот деген ой. Оо, түшүнүктүү болду окшойт эми, э? Баардыгы түшүнүктүү болду. Түшүнүктүү болду. Негизи Канат байкенин сурасына жооп берип кетейин да. Ошо Канат байке болсо ниеттен болот деп айтты да. Жана ошо ким кандай кааласа ошондой. Менин ниетим болсо кандай десем, чоң ресторанда тозгум келет көп адамдардын арасындачы. Бирөөнүн митинг эле болуп кетпесе болду, Кудай сактасын. Бирөөнүн кичинекей ниети, ар кандай эми ооба, ниетке жараша бар. Ар ким ниети өзүндөйт, ар кандай адам өзүнчө. Ооба, Тилек мырзанын да суроосу жакшы болду, э? Негизи баягы негизи бул суроону да сиздерди эми бири бирибизге беришип атпайбызбы? Балким эртең ким болуп кетерин ким билет? Балким калкка караганда балким мен мындан 3 эсе чоңураак той өткөзүп коем, э? Эми ар ким ар кандай да. Деген ар ким өзүнүн шартына жараша иш кылат го деп ойлойм. Анан баягы ойлойм мен жеке оюм да, баягы жүрөгүңөргө жакын алып калба. 30дан ашып калгандагылар эми буларга баягы чоң той кылып анан уялабы деген мен жеке оюм да, баягы ушул жашка чейин эмне кылып жүрдү, анан ушул жашка келип чоң той берип жөн эле койбойбу деп баягы элдер айтат да. Мен уялабы дегенде бул жеке оюм. А так негизи тойду ар ким өзүнүн шартына жараша кылат албетте. Той кылып туруп деле анан андан дальше баягы медовый месяц деп коет. Ошол жака деле кетип ар ким шартына жараша иш кылат деп ойлойм. Ооба. Болду окшойт э бул тема. Ушул жерден сеникине дагы жооп бере кетейин. 30дан ашса дагы той кыла берсе болот негизи той ресторандарда. Бирок көбү могул азыр той кылгандардын көбү мисалы кредит алат же көп акчаны кредит алып кылып атышат. Ошол жагынан дагы мен тилекке кошулам да. Жанагындай жакшынакай той берип туруп кредит албай эле жакшынакай бактылуу жашаса деле болот деп ойлойм. Мен Тилек байкеге жооп берип кетейин. Тилек байке айтып атпайбы, мен сенден дагы
үчесе мындай сон той кылышы мүмкүн депчи. А мен эчтеке деп айткан жокмун, мен баймын деп айткан жокмун. Жок, негизи бай баймын деп келтесиң го баймын деп. Баймын деп айткан жок. Баймын деп айткан жок. Байлыкты чачып айтып отурам, менде азыр бир сом да жок. Эми бир сом бар деңизчи. Мындай да негизи. Үйлөр бар, бирок көп. Калк мырза мен жооп берсем болот. Ал түшүнүктүү болду. Негизи мындай да, кыз кишинин өмүрүндөгү эң биринчи мырза бул атасы болот да. Атасы кыз кишини мен принцессам, ушул менин айым күнүм деп чоңойтот да. Сен чоңойсоң ушундай кылып күйөөгө узатам мен сени деген тилектер болот да. Ар бир ананынчы мен эң биринчи мырзам бул менин таятам болгон. Мен аны аябай идеальный мырза катары билем. Ал мага дайыма айтат эле: кызым, сен турмушка узаганда мен сени аппак көйнөк кийгизип өзүм узатам дечү. Бирок тилекке каршы ал нерсеге жетпей калды. Анан ал нерсе баардык кыздардын могул жеринде калып калат да. Мен потому что баардык кыздын идеальный мырзасы бул атасы болот да. Ошол нерсе калып калат. Бул аппак көйнөк кийип турмушка узагысы келет. Атасынын баягы айтканын кичинесинен уже оюнда калып калат да. Ошол нерсени аткаргысы келет дагы. Анан конечно баардыгым шартка жараша болот, бирок көбүнчөсү биздин мырзалар мындай айымдардын ички сезимин дагы сурабайт экен да. Мындай сен кандай каласың, менин шартым жок, ушундай эле үйлөнөбүз деп элечи. Мындай баардыгын айтпайм, бирок ошондой болуп калат да. Мындай айымдан сурабай калат экен да көбүнчөсүчү: сен кандай ойлойсуң, сен негизи эмне деп ойлоп жаттың эле, ак көйнөк кийгиң келеби, кийгиң келбейби? Кел ак көйнөк кийип айылда ушундай той кылабыз, же болбосо ресторанда аз адамга ушундай кылабыз деп мындай көбүнчөсү сурашпайт экен дагы. Көбүнчөсү эркек мырза тарабы эле чечип коет экен ал нерсеничи. Тилек мырзанын жообу деле жок окшойт, анда айсылайым суроо берем. Берип коеюн, бул жыйынтыктап коеюн. 30га чыгып анан уялышат болуш керек деп атпайбы? Эми кафеге, ресторанына бергендечи, 30га чыгып уялбайбыз бизчи бияктала. Биз наоборот тажрыйба алдык, бияк-бияктарды түшүндүк, жашоону түшүндүк. Мындай жөнөкөй деле той кылып өткөрсөк болот деген ойду эле айтып атам да. Ошол. Айсулуу айым менен жыйынтыктайбыз, келиңиз. Ушул жердеги болуп жаткан азыркы жалпы строолордун баарыначы, мен өзүм жеке оюмду айтып койгум келди да. Сезим эле ойнойт го дейм. Айымдар менен мырзаларда чыныгы сезим болсо, мисалы сиз айтып атасыз, атасы ушинтип узатат принцессам деп чоңойтот деп, ооба, баарыбыз ошондой болуп чоңоет. Бирок сезим ойноп кетсе бул жерде акча дагы, ата дагы, мисалы башка дагы ойнобойт. Бул жерде мырза менен айымдын сезими күчтүүлүк кылып кетет. Мисалы ошол эле чоңойткон принцессам деп чоңойткон атаны таштап мырзаны ээрчип качып кеткен кыз канча, туурабы? Бул жерде только сезим го деп ойлойм. Токоңуздордун туура жактары бар, э? Башкасы эми берсеңиз болот сурооңузду. Асыл айым сизге, анан сизге берейин дегем. Сиз жана айттыңыз да, биринчи колунда бар депчи, колунда бар кичине бай киши болуш керек депчи. Сиз деген адамчы, э? Анан, например, сиз канча келип калдыңыз азыр? 28. 28, э? Например, 35 жашка чейин ошондой колунда бар адам таппасаңыз, дагы канча жыл, например, 35 же 40га чейин күткөнгө даярсызбы? Ошо канча жыл күткөнгө даярсыз? И сиз да, если негизи азыр табылбайт атасыз, сиз эки кишине бөлөкчө да суроо. Канча жыл күткөнгө да издегенге даярсыздар өзүңөрдүн адамыңар деп ошол принципке турупчу. Мен жооп берип кетейин. Мен бай адам деген жокмун. Мен орусча айтканда базовый нерсеси болсо дейм да, потому что бала багыш керек. Бала багыш өтө оор азыркы заманда, кымбатчылык. Мен жалгыз багып чындыгында кыйналдым. Ошондон кийин мен ойлоп калдым да, эркек мырза кичине өзүнө жоопкерчиликти алып ошол нерселерди жапса депчи. Мага байлык деле өтө кызык эмес. Кудайга шүгүр, ден соолугум бар, мен дагы жумуш иштей алам. Базовый болгондо эмнелер кирет ага, например? Жок эле дегенде, кепе болсо дагы, үйү болсо да, азыр квартира кандай кымбат билесиз да, ошол акчаны үй бүлөгө жумшаса же ошол нерсеге аракет кылса, базовый квартирасы жок болсо да, например, жок болуп калса, канча жыл күткөнгө даярсыз дагы ошол адам жолукмайынча сиз? Же, например, ушунча убакыт өтүп кетти деле, 5 жыл өтүп кетти, сиз 35га чыгып калдыңыз, анан дагы 40 жашка чейин күтүп жүрө бересизби? Же бир ал адам сизди сүйүп атса, сиз сүйүп калсаңыз ошол адамды, тийип кеткенге даярсызбы? Же до конца ошол принципте турасызбы? Үй болуш керек деген? Жок, мен андай принципке турбайм. Мен эң биринчи принцибим бул адам өзү
аракетчил болуш керек, таушкер болуш керек. Мен өзүм деле алганда мен бир жерде отургум келбейт да. Мен бир нерсени иштеп атсам, экинчи нерсени кошо иштеп, дагы кайсыл жактан мүмкүнчүлүк издесем болот, дагы кайсыл жактан көбүрөөк акча тапсам болот деп мен дайыма изденип келем да. Потому что мен балам бар. Мен баламды эч нерседен кем кылгым келбейт да. Сен өзүң балаң болгондо бардыгынан мындай жакшырагын жесе экен, жакшырагын ичсе экен деп ойлонот экенсиң да, өзүңдү артка коюп, баланы ойлонот экенсиң биринчи очередь. Ошон үчүн мындай айымдарга бул меркантильность деп ойлобойм да. Сурооңузга аябай жакшы жооп болду. Если жактырып калсаңыз, тип кеткенге даярсыз э? Даярмын, бирок мен эң биринчи баламды ойлойм. Бир суроом бар дагы. Айсулуу, силер мол каникул убагы болдуго? Сиз окутуп эметкен убагында Инстаграмдан балдар жаздыбы, ошолор менен жолугуп көрүнгө жетиштиңизби же такыр эч кимге жолуккан жоксузбу? Мындай аракеттер болуп атабы сизде? Жолугуп көрүңүзбү, чынын айтсаңыз? Микрофонго. Албетте чынын айтабыз да. Ооба, Инстаграмдан жазгандар болду. Ошо жолуктуңузбу? Канча балага жолугуп көрдүңүз? Жолуккан жокмун. Жолуккан жоксузбу? Долбоордун эрежеси боюнча бизге жолугууга болбойт. Мына эрежени сактайт да. Чыпчын айтып атам, эч кимге жолуккан жокмун. Сүйлөшкөнгө аракет кылышты, кыска нуска жооп бергенге аракет кылдым кээ бирөөнүн арасында. Туруктуулугу бар болсо, ушул жака келиңиздер деп чакырдым. Баатыр келиңиз, сурооңуз барбы? Мээки жөнөкөй эле суроо. Той болду. Эме махырга эмнени сурайт экен? Актуалдуу суроо. Бияқта бирөө айтканбы? Кыска эле жооп берсеңиз. Ар ким өзүнүн оюн. Бирөө копияты деп сурап аткан, баягы катышуулардан экинчи катышы. Бирөө мышык деп сурап аткан, ким эле ошо? Мен дагы бирөө коттедж деп сурап аткан дагы бир кыз. А сиздер эмне сурайт элеңиздер ошону? Кыскача. Махыр деген мурда жок эле го, махыры жок эле жашап жүрүшкөн. Азыр эле бир аябай ушундай хит болуп кетти го махыр деген. Бирок махырды деген баары үйлөнгөндөн кийин баары бир деле аласың да. Так что махырга аябай чоң нерсени сурап кереги жок. Себеби акча кандай оор келет э? Сиз эмне сурамак элеңиз? Жөн эле айтып коюңуз кыскача эле. Кичине эле нерсе сурамакмын. Көңүлүңө эмне керек? Мисалы кичинекей нерсе болгондо эми баягы алтын деп коймокмун. Кичине бир аз алтындар бар го, арзаныракчы. Эми 150 миң сомдо алтындар. Эртең эле талапкер келчү деп болот го я. Кийинки суроого берер эле. Кыскача эле сиз эмне сурамак жооп эмне сурамаксыз? Махырга эмне сурамаксыз? Камри 80 сурамакмын. Камри 80? Азаматсыз. Келиңиз. Жакшы. Келиңиз. Сиз. Мен даже ойлонуп көрбөптүрмүн. Азыр ойлонуп көрсөңүз. Мен өзүмө керектүү эле нерсени сурамакмын. Мисалы, бул жакта айтып кеткендей эле алтын да, мисалы менде элечи. Алтындарды сурамаксы. Динарайын. Динарайын. Ойлонуп тургула. Мен махыры жок эле турмушка чыккам. Азыр чыксам деле махыры жок чыгам, анткени жок өзү алып берет. Жок, эгерде болуп калса эми мындай суроо да. Сура, эмне каалайсың деп калсачы? Алтын. Ал алтын керектүү нерсе. Кичине оригиналдуу сурасаңыздар э, алтын. Мен болочок жолдошумдун даражасына карамакмын биринчиден. Экинчиден ошол нике кыйылып аткан ыйык жерде олтурганда жолдошумдун өзүнөн акырын мени бактылуу кыларына сөз алып талап кылмакмын. Главный махыр ошол болмок. Эл астына талап кылынган махырды сүйүктүү менен сүйлөшүп алып эмне бере аласың, ошол нерсени айтып кой. Жок, мисалы айтылайм, жөн эле айтып койбойсузбу? Сиз ооба, сизде эми алтын а? Бул алтын деле го, сиз. Менин жообум деле Айсылуу эженикине окшош. Мен негизи тамашалап айтып берем, менден көп сурап калышат да, махырга эмне каалайсың депчи, мен 570 деп тамашалап калам көбүнчөсү, бирок мен өзүнөн ушундай сөз алмакмын, бактылуулук жана туруктуулук деп. Жок, эми бул махыр башка, бактылуулук, туруктуулук башка да. Ошондуктан байлабай эле мындай баягы эми махыр эгерде жигитке мисалы нике кыйылып атканда махыр айым эмнени сураса жигитти милдет алып бериш керек да. Ошон үчүн ниет кое бериңиз, 570 десеңиз, балким 570 алып бере турган балага турмушка чыгып каласыз да. Келиңиз сиз. Бул суроо мага көп келген. Махырга эмне сурайсың деген. Шариаттардан окуп көрсөм бир жакшы бир строчка окуп калгам да, махырга ушуну сураса болот депчи. Анан алигиче ичимде ошо сыр бойдон сурат, жолдошум айтам деген. Финансы жактан эгер болсо чөнтөгүнө жараша сурайм. Ошо эмне сурайсыз? Квартира. Азаматсыз. Жок, келиңиз. Келиңиз. Айдана, сиз жооп бербейсизби? Фатима. Мен Фатима, жооп бербейсизби? Мен мүмкүнчүлүгүнө жараша сурамакмын. Негизи
махырды сөз түрдө бериш керек деп айткан го динде. Ошон үчүн мүмкүнчүлүгүнө жараша хотя бы мындай хотя бы алтын билерик, например, да, мындай. Символический болсо дагы алып кош керек экен да сөз түрдөчү. Коркпой эле сурай бериңиздер. Ну, ошондой алтын билерик алмакмын. Келиңиз. Мен деле махырды ушул уакка чейин эмне экен мындай ойлонуп көрбөппүн. Бирок алтын сурайт болчумун, алтын любой момент керек болот. Фатима. Мен азыр оюмду айтсам ойлоп калышат да, бул атайын эле элге жакшы көрүнөйүн деп айтып атат деп, бирок чындыгында махырдын мага өтө мааниси чоң эмес. Эми ошо болочокто күйөөңдүн алдына жараша болот да. Ошо эмне сурайт дейсиз? Алтын болот. Ошо керек. Суроо бере кетпейби? Кымбат баалуу. Сиз эмне сурайт элеңиз? Гүлназ айымга да берип койчу. Мен эч нерсе сурабайт элем, лишь бы тийсем болду деп. Башка жолуңуз жокпу? Эми тамаша, махырдын негизи мааниси мен туура укканбы, туура эмес укканбы билбейм, бирок жолдошуң бир кандайдыр бир себептер менен алыска кетсе, 3 айбы же белгисиз жок болуп кетсе, иши кылып ошол кезде өзүңдүн жаныңды бага турган күнүмдүк жашооңо жете турган нерсе болуш керек деп уккам да. Анан ошону эле мындай эсептеп көрмөкмүн. Азыр айына канча кетирсем, ошону 3-кө көбөйтүп туруп, ошого балким бул анда сиз азыр айына канча кетирип атсаңыз, сизге бир 570 квартира, тамыры 86 керек кондо. Жок. Күнүмдүк жашоого эми эч канча деле кетпейт. Баягы курсагың эч канча Гүлназ айымдын расходун эсептеп берейинби деп. Коркпойт өчү зорго эрекка болот. Жакшы, жакшы, коркпойт. Менде бир ой болуп жатат. Мен берем дебейсиң макыр. Аябай жантамдер эки тараптан суроолор келип атат. Кыздардан бул тарапка, жигиттерден өзгөчө кыздар тарапка суроолор көп болуп атат. Анан жигиттердин, байкелердин мындай балким жактырып атсаңар, балким чайга чакырып көрөсүздөр деген да. Эми жөн эле таанышуу катарында, дос катары жөн эле таанышып, болбосо кайра улантып беребиз дегендейчи. Аябай суроолор көп болуп атат, мындай кызыгып билинип атат да, мындай бирөөгө бирөө жабып атабы билбейм. Мындай кылбайлыбы? Өзүңүзгө дагы. Ушундай болуп атышат. Баты мырза, азыр эрте болуп калчудай болуп атат да. Бир жума кичине да аралашсын. Эмки чыгарылышта бейшемби күнү 20:30 эфир башталганда ошондо биз бири бирибизди чайга чакырып келгенге мындай кимба каалоосун айтса болот э. Азыр бүгүн эрте деп ойлойбуз. Мен могу макырды аягын эң аягын эметип коеюнчу, топтопчу. Кыздар, силер канча макыр катуу көп сурасаңарчы, чынын айтайынбы э. Например, силер баарыңар талапкер күтүп атасыңар, бактылуу болобуз депчи. Балдардан мына понятие бар да, силер канча макырды көп сураган сайын ошончо жаман көрүнөсүңөр. Силер мына бияк турайтты да, бияк эртең эле күйөөгө тийип кетчүдө жакшы нерсени айтты да. Мен эптеп кесип тийсим болду деп жана тиктокто эме да бар го, шаурма эле болсо деп, шаурма деп койсоңор сразу тиесиңер да. Анан силер канча макыр сураган сайын ал бага жаман көрүнөсүңөр да, азыраак возможностьна жараша деп бияктар айтпадыбы? Ошондой кылып айтсаңар батыраак күйөөгө тиесиңер, батыраак эмелер келет. Ооба, сиздин сөзүңүздүн толуктап чындыгы бар. Баягы могу кымбат баалуу махырга, кымбат баалуу нерсе сурагандарга айта кетмекчимин, жана суроо болуп калышы мүмкүн. Силер суроо атасыңар да, камри 80 деп атасыңар, квартира деп атасыңар. Силер билесиңер да, бул жолдошуңардын өмүрү өткүчөктүү, бул дүйнөдөн өткүчөктүү. Ал сөзсүз түрдө баягы милдеттүү мойнуна илинүүчү нерсе да, сөзсүз түрдө аткарып кетиш керек. Анан баягы силер коркпойсуңарбы? Бул мисалы камри 80 сурадыңар, квартира сурадыңар, анан ошол нерсе камри 30 жүрөт деп коесуң. Ошол нерсени аткара албай калат. Баягы өзүңөр дагы силерге дагы жоопкерчилик ээлинип калат ошол нерсе, ошол санатада койсуңар. Кияз. Мен жооп берип коеюн да. Вот махырга көп нерсе сурап атасыңар деп атпайбы? Азыр биз бул жерде өз оюбузду айтпай, жок мага шаурма эле болот же мышык эле болот деп айтып алып, анан эртеңки күнү таанышкандан кийин мышык эле дебедиң беле, сен эки жүздүү турбайсыңбы деген сөздөр да болот да. Ошон үчүн бул жерде баардыгын ачык эле айткан туура деп ойлойм. Анан өмүр өткөнчө деп сиз айтып калдыңыз. Ооба, мен дагы окуганмын. Мен биз эки жолго түшкөндөн кийин жолдошум менен мен аябай ушул тарапты изилдеп аябай көп окуганмын. Анан бизде дагы нике кыйдырып атканда махырды сураган эле да. Анан мен ошону укканмын, если жолдошу бербесе карыз болуп калат деп. Ал нерсени мен укканын билгеним боюнча кечирип койсо болот экен. Мен кечиргенмин. Если жолдошуңдун эмеси келбей жатса, ал нерседен кечип койсо деле болот деп ойлойм да. Ооба, ооба, түшүнүктүү болду окшойт Бекмамбет. Аябай көп талкуу болуп кетти. Эми бул мындай да,
қыздар деле турасын айтып отат, жақсы ниет менен айтып отат, бұл жақта айымдар айтып отат деп, ошого жараша мындай. Жашоосу ошондой болсо, ошого жараша сурайбыз деп отат. Мен бир нерсени айта кетейин дедим. Жыйынтыктадыкпы махырды? Бир акыркысы. Итак, эле жигиттер итак эле өзүнүн өмүрүн арнап атпайбы? Кыздар силер ошону түшүнгүлө да, итак өмүрүн арнап атасыз силергечи. Ошон үчүн жок, ал деле тура, кыздарыңыз деле тура болуш керек, азыр айта турганчы. Мен айтпайсыңдар, махырга көп кызыга бербегиле. Силер азыр деген өзүңөр эмнеңер табалашыңар керек да. Өзүңөр адамыңар табалсаңар, махырды да миллион эсе дагы силерге берет итак эле. Аз халыкчы, халык. Фатима толугу эмне сурасаң менен берет аз. Жалпы эле жигиттер бар да, даяр азыр. Фатима толугу менен жооп бере албай калды. Эмен микрофонду берип коюңуздарчы, Фатима. Бул эми тамаша болуп атпайбы азыр махыр сураганчы? Бирок биз жакшы көрүп калсакчы, махырды жөнгө турмушка чыгабыз. Ооба, ооба, түшүнүктүү болду, болду, болду. Кол чаап коёлу. Анда урматтуу көрүүчүлөр, биз дагы долбоордо негизи биз жолуктук долбоор 3-чү сезон башталганда эле биздин демөөрчүлөр көп десек болот. Ошол демөөрчүлөрдүн бири жөнүндө айтып кете турган болсок, негизи баардыгыбыз жашоо эми баягы люстрация деп коебуз го. Жаңылууну каалайбыз, ички дүйнөнү байытуу болобу, айлана чөйрөнү алмаштыруу болобу, айтор кандай багыт болбосун, сапаттуулукту издеткенбиз да. Заманбап саркеч болууну кааласаңыз, сиздер үйүңүздүн дизайнын же кеңсесин өзгөртүүнү каалап, бирок эмнеден баштарыңызды билбей жатсаңыз, үйүңүздү өзгөрт, барысы эле үйдү ремонт кылабыз, өзгөчө айымдар үйдү өзгөчө стилдүү кылганды, ремонт кылганды, дизайн менен кылганды жакшы көрөт. Анда өз ишин мыкты билген ушул жакта байланыш номерлери турат. Астында ошол адистерге кайрылсаңыздар, заманбап жаңылууну кылып берет үйүңүздөрдү. Айрыкча акыркы азыр замандын талабына ылайыктуу мурда баягы жөн эле жана айткандай кеп болсо да үйүм болсун деген көбүнчө үйлөрдүн типаждары жасалгалары окшош болчу. Азыр болсо ар ким өзүнүн табитине ылайыктуу өзгөчө бир стилдер чыккан. Дал ошондой стилдерди кааласаңыздар, анда биз сунуштаган адистерге кайрылсаңыздар болот баарыңыздар. Анан кийинки биздин демөөрчүбүз жети дубанда өзүнүн магазин ачкан, жаш болсо дагы үмүт деп атынан ачып ишкерликти алкалап, мындай кыргыздардын кыздары кыйын акча тапканды да билет, баардык жагынан универсал деп өзүнүн эмгеги менен элге эмгегин сиңирип келаткан биз Үмүт соода борборуна дагы терең ыраазычылык билдиребиз. Бул дүкөндөргө эгерде сиздер баш бага турган болсоңуздар, өзүңүздөрдүн көбүнчө балдарга ылайыктуу кийимдерди табасыздар, андан сырткары айымдарга дагы ылайыктуу кийимдердин эң башкысы сапаттуу жана бардык жөнөкөй калкка дагы бардык адамдардын капчыгына ылайыктуу гана кийимдерди таба аласыздар. Үмүт соода борбору ыраазычылык билдирет. Сиздер үчүн кызматта. Үмүт соода борборунан Египетке 2 кишилик жолдомо. Урматтуу Ош шаарынын тургундары 22 сентябрда Үмүт балдар кийимдер дүкөнү сиздер үчүн шоу программа тартуулайт. Кечени эстрада жылдыздары Клара Алибекова, Салтанат Шакенова жана Куудул пародист Турат Муса коштойт. Маанилүүсү 19 сентябрдан тартып 10,000 сомдон жогору сатып алуу жасаган кардарлардын чегинин негизинде лотерея ойнотулат. Башкы байге! Үмүт Үмүтәлиева менен бирге Египетке эстен кеткисез алууга 2 кишилик жолдомо жана сиздер үчүн көптөгөн белектер ойнотулат. Чамдаңыздар, мүмкүнчүлүктү өткөрүп жибербеңиздер. Башталышы 22 сентябрь саат 10:00. Дайги Алишер Наваи көчөсү, Калпак базардын жаны. Баарыңыздарды күтөбүз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу катышуучулар, бизге ушундай музыкалык сонун атмосфера түзүп турган биздин студиябыздагы ардактуу ар дайымкы коногубуз бар. Ал да болсо профессионалдуу музыкант Эрлан Тогузбаевко кол чаап коёбуз, келиңиздер. Эй, талантыңыз ташкына берсин. Керемет, караңыздарчы, жандуу музыка менен биздин студияны өзгөчө динамикага, көркө бөлөп отурат.
Урматтуу көрүүчүлөр, менин аябай таң калган нерсем болуп атат. Катышуучулар дагы бүгүн бири-бирине батыраак көнүп, мындай ачуу суроолорду берип, кадимкиндей эмоциялар менен отурса, Гүлназ айымда кадимкиндей эле алып баруучу болуп көнүп калды. Кол чаап коюңуздарчы. Жана диплом бар деп ушуну айтса болот экен да негизи. Чынында аябай даярдандым жана аракет кылып атам. Кудай буйруса көнүшүп, үйрөнүшүп кетебиз деген ойдомун. Ал эми биздин бүгүнкү катышуучулар болсо, чынында эле аябай сонун суроолорду берип, жакындан таанышып алдыңыздар. Ооба. Урматтуу көрүүчүлөр, андыктан бизден алыстабаңыздар. Биз суроо берди, биз да чайга чакырсак болобу депчи. Кийинки жумада, бейшемби күнү саат 20:30 ким кимди чайга чакырат, кимдин канчалык сезими бар экенин баардыгыбыз көрө алабыз. Албетте баардык мырзалар эле калыктай болсо гана батыраак үйлөндүрөт эле. Тарт-тарт ачык айтып, андыктан кызыктын баары алдыда бизди күтүп турган учуру. Экрандан эч кайда кетпеңиздер, Кудай буйруса. Сиздер менен болгон Гүлназ Чыныбек кызы жана Канат Шабданбеков. Бакыт издеп Калбаянын изинен биз жолуктук миллиондордун ичинен. Сак саламатта калыңыздар. Биз жолуктук миллиондордун арасынан, арап сезим тазасынан, башкачасын.